Саламатсыздар бе, урматтуу онлайн университет платформасынын катышуучулары. Сиздерди кайрадан онлайн университеттин онлайн окутуу усулдары лабораториясынын кезектеги вебинарында көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Азыркы оор кырдаалда илдеттен жаман оорудан алыс эсен аман турасыңыздар деген ойдобуз. Оорубаңыздар, өзүңүздөрдү жакшы караңыздар. Мына 16 мартта башталган карантин жана COVID-19 илдетинен улам жаралган пандемия кырдаалы 5 айдан бери биздин ушу онлайн окутуу усулдары окуучуларга канткенде аралыктан окутууну баарына бирдей шарт түзөбүз деген маселе туурасында ар түрдүү ой пикирлерди айтып, ар түрдүү практикалык иш чараларды, окутууларды, вебинарларды өткөрүп келебиз. Анда эмесе бүгүнкү вебинарыбыздын темасы аралыктан окутууну канткенде баардык окуучуларга бирдей шарт түзө алабыз деген темада болмокчу. Бүгүнкү вебинарда аралыктан окутуу менен онлайн окутуунун айырмасы, аралыктан окутууну онлайн окутууга кантип айландырабыз, синхрондук жана асинхрондук окутуу методдору, гибридтик же аралаш окутуу методдору жана башка көптөгөн темалар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал эми бүгүнкү вебинардын спикерлери Кыргызтүрк Манас университетинен Рита Исмаилова. Сиздер Рита Исмаилованы буга чейин дагы көп вебинарларыбызга катышып келген. Рита Исмаилова Кыргызтүрк Манас университетинин үзгүлтүксүз билим берүү борборунда жетекчинин орун басары жана компьютердик инженерия бөлүмүнүн доценти, доктор PhD. 2012 жылы Анкарада жайгашкан Орто Чыгыш техникалык университети криптография бөлүмүндө PhD намын алган. 2012 жылдан баштап Кыргызтүрк Манас университетинде компьютердик инженерия бөлүмүндө доценттин милдетин аткаруучу, кийин доцент болуп иштеп келе жатат. Рита Исмаилова буга чейин электрондук окутуу, аралыктан окутуу темаларында көптөгөн илимий изилдөөлөрдү аткарып ишке ашырып келген. Изилдөө багыттары криптография, маалымат коопсуздугу, тармак коопсуздугу, электрондук өкмөт. Электрондук окутуу онлайн билим берүү багытында жарыялаган 14 макаланын автору. Ошондой эле Social Science Citation Index индекстерине кирген журналдарда 9, Scopus Web of Science индекстерине кирген эл аралык илимий журналдарда 16 макаланын автору. Анда эмесе азыр аралыктан окутуу деген эмне? Аралыктан окутуунун кандай усулдары бар? Жана аралыктан окутуу онлайн окутуудан эмнеси менен айырмаланат? Ушул жана башка темалар тууралуу Рита Исмаиловага сөз берсек. Рахмат, Элира, экранды бөлүшөйүн. Көрүндү болуш керек. Ооба, көрүндү. Мен онлайн билим берүү боюнча бир аз тажрыйбам бар, ошону бөлүшүп кетким келип атат. Бул тажрыйба жалгыз гана меники эмес, биздин Кыргызтүрк Манас университетинде компьютердик инженерия бөлүмүндө колдонгон методикалар жалгыз гана менин ишим эмес, баардык коллегаларымдын иши деп айтсам болот. Эң башында ошо бизде онлайн билим берүүнү алыстан билим берүүнүн мисс концепциясы бар экен, ошону ачыктап кетейин дагы, андан кийин анан тажрыйбамды бөлүшүп баштайын деген ой бар. Жалпысынан бизде алыстан билим берүү дегенде жанагы заочная форма обучения менен аябай көп алмаштырышат экен. Алыстан билим берүүдө бул жана биздин билген салттуу билим берүү сыяктуу эле жалгыз гана окуу куралдарды жана материалдарды студенттерге алдын ала же болбосо почта аркылуу же электрондук почта аркылуу берип коебуз дагы, ошол материалдарды алып алып студенттер өз алдынча даярданып отура беришет.
көп учурларда студенттер жалгыз гана ошо экзамен үчүн эле келишет. Ага чейинки окуусу өз алдынча аралыктан болуп эсептелип калат. Ушул материалдарды студенттерге жеткирүү болуп эсептелген үчүн эң негизги арттагы идеясы бул окутуу методу, окутуу түрү корреспонденция аркылуу окутуу деген атта дагы белгилүү тапшырма берет мугалимдер. Же болбосо материалдарды жеткирет, бирок студенттер менен сүйлөшпөйт. Студенттер өз демилгеси менен убактысын кайсыл учурда өздөрүнө ыңгайлуу болсо ошол учурда барып окушат дагы. Көбүнчө мындай убактысы университетке ар күн сайын барып окуганга убактысы болбогон студенттер тандайт мындай нерсени. Бирок өз алдынча биз тажрыйбабыздан деле көрүп атат болушубуз керек. Көп учурларда неме болуп калат ошо заочный дистанттык алыстан билим алган студенттерибиз мотивация таппай акыркы күнгө чейин ушу сессияга бир жума калганда кээ бирөөсү бир эки күн калганга чейин бүт баарын тыштап жүрө беришет дагы акыркы күндөрү даярданышат. Бул жерде мотивацияны табуу аябай оор болуп калат студенттер үчүн. Ал эми онлайн билим берүү өз аты айтып тургандай эле 100% онлайн режимында жүргүзүлөт. Көбүнчө учурларда онлайн билим берүүнү ушу аралыктан билим берүүнүн бир түрү катары, ушу аралыктан билим берүү мындай чоңураак көптүк катары, анын ичиндеги камтылган көптүк катары ушу онлайн билим берүүнү карашат. Бул жерде көп учурларда ушу жанагы айтпадыкпы дистанттык билим берүүдө материалдарды студенттерге жеткиришибиз керек кандай бир жолдор менен деп. Онлайн билим берүүдө ошол материалды студентке жеткирүү жолу бул видео сабактар аркылуу же болбосо ушу интернет аркылуу жеткирүү жолдору болуп эсептелинет. Видео сабактарды айта турган болсок, жандуу түрдө берсек болот сабактарды, жандуу түрдө жана азыр биз өтүп аткан сыяктуу ушундай видеоконференция бир аспаптары аркылуу өткөрсөк болот. Анда бул түрдө сабактар синхрондуу сабактар болуп калат. Сөзсүз түрдө катышышы керек деген талапты койсок болот. Жандуу түрдө бергенде биздин ошо жөнөкөй аудиторияга барып сабак бергенибизге мындай жакын бир учур болуп калат. Ал эми кээ бир учурларда көптөгөн жанагы аябай көп студенттерге берген коммерциялык основага коюлган сабактар Coursera, Udemy деген сыяктуу онлайн билим берүү борборлору тарабынан берилген сабактар, булар мурдаттан жазылган видео сабактар болот. Бул видео сабактарды коюп коюшат дагы, ноол күнү жетүү мүмкүнчүлүгүн ачабыз ушул видеого деп туруп, анан бир күн тартип боюнча видеолорду ачып кете берет. Окуусу каалаган студенттер ошол видеолорду өзүнө ыңгайлуу бир убакытта, ошол ачылгандан кийинки өзүнө ыңгайлуу убакытта карап өтө беришет. Бул жерде студенттер жана айткандай кайсыл жерде качан кандайча үйрөнүп жаткандагы тууралуу мындай эч мындай подотчетный эмес мугалимдерге. Эң негизгиси бул жерде тапшырмаларды тапшыруу. Бирок көп учурда онлайн билим берүүдө мындай өз алдынча ушунчалык эркиндик берип аткандан кийин студенттерге демек биз шарттарын дагы түзүп беришибиз керек. Материалдарды онлайн каалаган жерден таап алгыла, же болбосо саатын 10:00 бул жерди неметкиле дебей бир платформага чогултуп бергенибиз ыңгайлуу болот. Анткени окуп атканда студенттер маалыматты издебеш керек, маалыматтарды биздики тем более мындай диплом же аттестат бере турган мекемелер ушундай сабак берип атса, анда студенттерге кадимки окууда берип аткан сыяктуу эле бир университетке мындай жөн барып окуганда деле студенттер аудиторияларга барып күн тартиби боюнча ошол жерде чогулуп, анан материалдарды бардык нерсени алып атпайбы. Онлайн билим берүүдө биз ошол аудитория сыяктуу бир виртуалдык аянтча даярдап беришибиз керек студенттерге. Виртуалдык аянтча дегенде бир
программдык жабдык, бир веб-сайт, веб-платформа болушу мүмкүн. Бардыгы тең ошол веб-платформаны аудитория катары билишет дагы, ошол аркылуу кирип туруш керек ошол сабактарга. Ал платформага биз бардык ресурстарды беришибиз керек, электрондук китептерди, университеттин же мектептин китепканасы бар болсо, ошол китепкана дагы бардык китептерге жетишүү мүмкүнчүлүгүн беришибиз керек. Кайсыл китепти кайсыл жерден ала турганына шилтеме катары ошолорду бардыгын тең чогултуп студенттерге окуганга сырт ошол платформанын сыртына чыгып маалымат издебей бардыгын тең ошол платформанын ичинде таап окуганга мүмкүнчүлүгү болуш керек. Анткени мурдагы вебинарларда дагы айтып кеткем, студенттер өздөрү айткан боюнча аябай интернет аркылуу окуган аябай көп мындай алаксытуучу моменттер бар экен. Эгерде бул эмне экен деп башка сайтка кирип издеп баштаса, ошол бойдон башка бир нерселерге кызыгып, анан окууга көңүлү келбей, эртең деле окуп алам да деп асинхрондук болсо, мисалы, ошон тыштап кете бериши мүмкүн экен. Ошон үчүн баардыгын тең бир платформага, жанагы виртуалдык аянтчага чогултуп берсек жакшы болот. Эми дагы бир нерсе, азыр эле вебинар башталардан мурун Элира менен сүйлөшүп аттык элек. Студенттер же болбосо мектеп окуучулары эгерде интерактивдүү эмес, мындай мугалим эле сүйлөй берсе көбүнчө учурларда кызыксыз болуп калат экен. Кээ бир учурларда мисалы синхрондук болсо деле жандуу бир ушу Zoom сыяктуу видеоконференцинг программалар менен сабак берип атсак деле биз студенттерди, мисалы камерам жок, мен ача албайм деп койсо эч нерсе кыла албайбыз да. Ошо сабакка катышып атат деп тизмеде жүрө берет, бирок укпай башка жакка кетип калышы мүмкүн экен студенттер. Андай учурлар да катталып атты. Ошондой болбош үчүн же болбосо угуп атат, бирок башка бир нерселерге дагы алаксып, сабак учурунда башка бирөөлөр менен сүйлөшүп турушу мүмкүн экен. Ошондой нерселерге алаксытуучу факторлор болбош үчүн толугу менен ушу сабакка көңүл бурушу үчүн бир онлайн сабак берип атканда кичинекей бир тест викториналарды кыла калып туруп, азыр мындай 5 минутага токтотолу, силер мына тесттеги суроолорго жооп бере калгыла деген сыяктуу контролдук механизмдарды да кошуп кетсек жакшы болот экен да. Анткени ошо көңүлүн толугу менен ушул сабакта кармап турат. Андан кийин ушу түшүнбөй калган нерселерди мугалимдер деле кишилер, улам улам 10 студент бир эле суроону кайра кайра сурай берсе аябай өзүбүз дагы кыйналып калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн талкуулоо форумдарын ошол биздин демебиз талкуулоо форумдарындагы камтыш керек экен биздин ошо виртуалдык аянтчабыз, виртуалдык программдык ошо веб баракчабыз. Топтук долбоорлорду кошконго жардам берсе ушундай мүмкүнчүлүктөрү болуш керек экен онлайн билим берүүдө. Бул негизги шарттардын бирөөсү экен. Эми жанагы айтып кеткендей эле жандуу болгон учурда жандуу сабактарды бере турган болсок жөнөкөй мындай реалдуу аудиторияга барып берген сабактарга окшош эле болуп калат экен. Ошого эң мындай жакын бир альтернатива катары ушу онлайн режимде жандуу ушу Zoom, Google Meet сыяктуу программалар менен сабак берүү аркылуу ушу жакындасак болот экен реалдуу сабак берүүгө. Мындай реалдуу сабактан онлайн ушу жандуу сабактардын кемчиликтерин жаңы эле айтып кеттим, ушу студенттерди контрол кылуу аябай оор болуп калат экен деп. Бирок жакшы тараптар да албетте бар. Мисалы өз экраныбызды ушинтип бөлүшүп көрсөтүп койсок, баардык материалдарды окуганга баардык студенттердин мүмкүнчүлүгү бар. Анткени аудиторияга отургузганда кээ бирөө алысыраак отуруп калып, кээ бир нерсени байкабай же көрбөй калышы мүмкүн. А бул жерде болсо мышка менен бул жер деп көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Экинчиден жазуу, чат аркылуу суроолорду бергенге мүмкүнчүлүгү бар студенттердин. Бир канча изилдөөдө мен студенттердин ой пикирлерин да сураган изилдөөлөрүм бар. Ошолордо студенттер көп учурда эме деп жазышат. Мисалы аудиториядан
кылымды көтөрүп сурагандан уялчумун, бул жерде жакшы болот, чатка жазып коем, анан суроолорума жооп алам деген дагы учурлар болуп атат. Дагы бир жакшы нерсеси аудиторияларда көп учурларда биз камера койбойбуз. Мен сабактарымда мисалы оор темалар болгондо студенттерге уруксат берем, телефондоруңарды алып чыгып жазып алсаңар болот деп. Бирок көбүнчө бардык мугалимдерден мындай өздөрүнүн принциптерине жараша уруксат дагы бербеген мугалимдер болушу мүмкүн. Ошондуктан мындай онлайн билим берүүдө видео сабактарды студенттердин суроолору менен кошо сактап, кийин көрүп, маалыматты кайра эстегенге экзамендин алдында жакшы болот экен. Ошон үчүн онлайн билим берүүнүн дагы жакшы да тараптары бар, жаман да тараптары бар. Айтып кеткендей, ошо жаман тараптары контроль жоголуп калып атат. Студенттердин көңүлүн тартуу оор болуп калып атат мугалимдер үчүн. Студенттер үчүн албетте бул ыңгайлуу эле болуп атат, эгерде бардык сабактар ушу жандуу видео аркылуу бериле турган болсо. Эми өзүмдүн тажрыйбамды бөлүшүп кетейин дегем. Биз онлайн билим берүүнү ишке ашырып атканда эң негизгиси биз башында эле бир платформаны куруп алып туруп, анан студенттерге ал платформаны колдонуу оңойбу, оңой эмеспи, эч изилдөө кылбаптырбыз. Кичине оорураак болуп калат экен студенттерге. Экинчиден, көптөгөн биз күтпөгөн учурлар болушу мүмкүн экен. Ошондой учурларда кандай реакция кылышыбыз керек, ошондой ситуациялардан кандай кылып чыгышыбыз керек деген учурлар болот. Ошондуктан эң негизгиси пландоо экен. Пландап алышыбыз керек экен. Биз мисалы максаттар кандай болуп атат? Биз сабактарды эле онлайн беребизби, экзамендерди кошо онлайн алабызбы, кайсыл максатта, жалгыз гана маалыматты бөлүшүш үчүнбү же толугу менен онлайн сабак өтөбүзбү? Онлайн платформаларды кайсыл максат менен колдонобуз? Маалыматты сактоо үчүн элеби же ушундай сыяктуу моменттер аябай көп болот экен да. Ошолордун баарын тең аныктап, тактап алышыбыз керек экен. Андан кийин ошол коюлган максаттарга жараша анан программдык жабдыктарды тандашыбыз керек экен. Көп учурларда ошо Zoom сыяктуу бир платформаны тандай турган болсок, Zoom мисалы Learning Management System деген программдык жабдыктар бар. Билим берүүнү башкаруу системасы. Андай системаларда мисалы студенттердин баардыгын тең каттай алабыз. Канча жолу ушул сабакка катышты контроль эткенге механизмдары бар. Мисалы Zoom-ду колдоно турган болсок, бул жерде жандуу сабак бергенге эле анан студенттер ушул ссылка менен кирдиби Zoom-га. Ошолорду эле посещаемостьты гана контроль кыла алабыз. Мисалы Zoom аркылуу экзамен алышыбыз аябай оор болуп калат. Ошондуктан жана максаттарга жараша ошо жалгыз гана сабак беребизби, же болбосо контролдук механизмдары болушу керекпи, тапшырмаларды беребизби, ушуларга жараша анан туура программдык жабдыкты тандашыбыз керек экен. Кайсынысы бизге ыңгайлуу болот, кайсынысы биздин ишибизге жарайт деп. Ал программдык жабдыкты андан кийин тестирлөөдөн өткөрүшүбүз керек. Анткени программа бул дагы бир аспап. Аспаптар бузулуп калышы же туура эмес иштеп калышы мүмкүн көп учурларда. Ошон үчүн тестирлөө жүргүзүп алыш керек экен дагы. Андан кийин анан бул программаны иштетип атканда ким жооптуу болот, кайсыл нерсеге ким жооптуу болот, ушуларды жазып бир нускама же инструкция жоболук катары иштеп чыгып жазып баардыгын тең даярдап алышыбыз керек экен дагы. Кийин бир проблема көйгөй чыга турган болсо, жоопту ким жоопту, ким жооп берет, ким күнөөлүү деп издеп калбай, ошолордун баардыгын тең жазып алышыбыз керек экен. Мисалы жооптуу кишилер сабактын ичиндеги контент үчүн мисалы толугу менен мугалим жооптуу, студенттердин мисалы баардык сабактар боюнча тапшырмаларын чогултууга завкафедрой жооптуу деген сыяктуу, же болбосо мектепте болсо завуч жооптуу деген сыяктуу ушундай нерселердин баардыгын тең
кандай форматта алыныш керек, алардын бардыгын тең жазып алышыбыз керек, анткени форматтагы абдан маанилүү, анткени ар бир мекеме, билим берүүчү мекемеде биздин законодательство боюнча дагы эң аз 5 жыл бардык ушул нерселерди сакталыш керек деген учуру бар. Ушулардын баарын тең пландап жазып алгандан кийин, андан кийин мугалимдерди үйрөтүшүбүз керек экен. Мугалимдерди үйрөтүү ушул эң негизгиси неме жагын карашыбыз керек экен да, мугалимдерди үйрөтүп атканда ушул тандалган программдык жабдык тарабын. Үйрөтүү оңой болбошу мүмкүн, анткени мындай улуу мугалимдерибиз бар, аларга оор болуп калат. Жаңы ушул технологияларды үйрөнүш оор болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан инструкцияларды иштеп чыгуу аябай жакшы мындай жардам берет экен. Андан кийин сөзсүз түрдө ушу сапат кепилдигин тастыктоону пландаштырышыбыз керек экен, анткени кээ бир учурлар болушу мүмкүн. Кайра эле ошо Кыргызстан боюнча бир канча мектеп жана бир канча университеттердеги студенттерден жана окуучулардан ушу сурамжылоо өткөрүп сурап көрдүк. Кээ бир учурларда WhatsApp аркылуу эле китептерди тыштап кое беришет экен мугалимдер дагы, анан аларды ошо окуучулар же студенттер окуусу оор болуп калат экен. Ошон үчүн сапаттын кепилдигин тастыктоо жүргүзүш керек. Бардык ошол материалдарды, эмне материалдар колдонду, кандай түрдө колдонду, ошолорду архивдөө буга аябай жакшы жардам берет экен деп ойлойм. Эми кээ бир ушул нерселерге токтолуп кете турган болсок жана окуу жайын максаттарын да аныктоо дедик, бул жерге жакшы эле даярдандык окшойт, жакшы эле айтып кеттим окшойт. Бул жерде айтпаган нерселерим ушу окуучулар даярбы, ушундай нерсеге ушундай нерсени колдоно алабы, техникалык инфраструктурасы барбы, ушундай сыяктуу суроолорду дагы алдын ала билип алышыбыз керек экен. Экинчиден ушу мугалимдерибиздин даярдыгына аябай көп көңүл бурушубуз керек экен, мугалимдер тарабын дагы жакшылап карап чыгышыбыз керек экен. Туура программдык жабдыкты тандоо дедик. Программдык жабдыкты тандоо үчүн биз ошол максаттардан чыгышыбыз керек экен. Кандайча ушу жеткиребиз студенттерге ушул эң негизги көйгөй, ушул көйгөй программдык жабдык аркылуу биз ошо студенттерге же окуучуларга, мектеп окуучуларына ушул даярдаган материалыбызды жеткирип беришибиз керек. Ошондо кайсыл түрдө жалгыз гана окуу материалдары болобу же видео материалдарды андан мурунтадан даярдап алышыбыз керекпи, ушул нерселерди жакшылап ойлонуп, анан ошого ылайык программдык жабдыктарды карашыбыз керек. Жана айтып кеткендей эле жана Scrum анан XAPI дегендерибиз бул сактоо форматтары материалдардын, ушуларды колдойбу биз тандаган программа, анткени архивдөө дагы маанилүү экенин көрүп атабыз. Контент, ушу сабак материалдын контентин ачык коесуздарбы же авторизацияланган колдонуучулар эле кирүү мүмкүнчүлүгү болушун каалайсыздарбы, анткени бул жерде авторское право деген дагы бир көйгөй чыгышы мүмкүн. Дагы бир негизги көйгөй, көпчүлүк студенттерибиз же болбосо мектеп окуучулары телефон аркылуу киришет экен, анткени үй бүлөдө бир компьютер болсо дагы бир канча бала болсо кичинекей мектеп жашындагы же университеттеги, анда баардыгы тең бир убакытта колдоно алышпайт. Бир канча компьютер болгон үй бүлөлөр бизде Кыргызстанда аз. Көбүнчө студенттер жана окуучулар телефон аркылуу киришет экен. Дагы ушул биз тандап аткан программдык жабдык сөзсүз түрдө мобилдик колдоо көрсөтөбү, мобилдик телефондо ошо телефондун экранында кандай көрүнөт, балага ошону окуу, ошол аркылуу окуу оңой болобу, анткени көз ооруп кетсе өзүбүз деле айтабыз да, кой көзүң ооруйт тышта алдыгыны деп, анткени балдарыбыздын ден соолугу бизге маанилүүрөөк болуп калып атат. Ошон үчүн ыңгайлуу болуш үчүн ушул нерселердин баардыгын тең карап туруп, анализ жүргүзүп, анан ошого жараша программдык жабдыктарды тандап алсак болот экен.
өзүстүн мектеп үчүн же университет үчүн. Бул жерде кичине техникалык билим, техникалык талаптар берилген. Биздин программдык жабдыкта көптөгөн материалдар сакталып турат. Аны менен бирге дагы эмелер болот. Студенттерибиздин жанагы жөнөкөй салттуу окуу аудиторияда билим бергенде журналдарга баалар коюлушу мүмкүн. Жазуу түрүндө баардык сактаган материалдарыбызды онлайн платформага өткөрө турган болсок, ошолордун баардыгын тең сакташыбыз керек. Ошон үчүн ал маалыматтын коопсуздугу, жоголуп кетпеши дагы каралыш керек. Ошон үчүн резервдик пландар иштелип чыгышы керек. Эгерде ушул сервер, программдык жабдыкты биз курган жер сервер деп аталып калат. Ошол сервер бузулуп калса эмне кылабыз? Бир риск менеджмент деп коет. Ошондой сыяктуу пландарыбыз дагы бар болуш керек деген сыяктуу ушундай бир канча техникалык дагы талаптар коюлат. Эми дагы бир токтолуп кете турган нерсе мугалимдерибизди үйрөтүшүбүз керек. Эң негизги ушул сабактар башталаардан мурун программдык жабдыкты колдонуу, мындай кичинекей мини курстарды ачып үйрөтсөк жакшы болот экен. Жанагы мен айтып кеткендей инструкция, кичине видео инструкцияларды жазып көрсөтсөк болот экен. Сөзсүз түрдө онлайн платформада бериле турган сабактын дизайнын түзүш керек. Мисалы университеттерде сөзсүз түрдө билим 16, бир семестр 16 апталык болот. 16 жума. 16 жуманын анда бир платформа түрүндө ошону 16 жумага бөлүп, ар бир жуманын темаларын жазып, дизайн иштеп чыгыш керек экен дагы. Анан ошол программдык жабдыкка ылайык ошого жүктөгөнгө мүмкүнчүлүк болгон бир форматта окутуу материалдарын даярдап чыксак болот экен. Мисалы көптөгөн программдык жабдыктарда PDF форматындагы файлдарды ачуу, PowerPoint форматындагы файлдарды ачуу кичине ыңгайсыз болуп калат. Анткени браузер өзү ача албайт, ал үчүн сөзсүз түрдө компьютерге скачать кылып туруп ачыш керек. Көп учурларда ушу скачивание мындай колдонуучулар тарабынан мындай жакшы бир көз карашта эмес көбүнчө колдонуучулар. Мисалы мен бир файлды скачивать эткенге неме боло турган болсо эки жолу ойлоном, керекпи мага ушуну ачыш, кереги жокпу деп. Ошон үчүн мисалы PDF форматта кылсак оңой болот. Анткени PDF форматты браузер скачивать этпей эле ошол турган жеринен эле ача берет. Бир четинен эгерде компьютер кичине слабыйраак болсо память забивать эткенге дагы мындай неме болот да, бир превеншн алдын алуу болуп калат. Андан кийин сөзсүз түрдө жанагы студенттерди жандуу сабак берип атканда ошол вебинар сыяктуу мен азыр сүйлөп атканда, мисалы сиздердин мени угуп атасыздарбы же уккан жоксуздарбы, ушундай сыяктуу текшерүүлөрдү жүргүзүп туруш үчүн сабак учурунда бул өтө маанилүү. Кичинекей жанагы тесттерди өткөрүп турсак жакшы болот дедик э. Ошон үчүн ошол тесттерди өткөрүп атканда, тесттерди өткөрүш үчүн бир суроо банктарын түзүп алсак жакшы болот экен. Суроо банктары бизге дагы эмне үчүн жакшы? Экзаменди эгерде онлайн түрүндө ала турган болсоңуздар, баардык студенттерге бирдей суроо берип салсаңыздар, экзаменде бири биринен көчүрүп алыш мүмкүнчүлүгү бар. Анткени контроль системалары онлайн окутууда аябай азыркы учурда деле мындай көп иштелип чыккан эмес. Бардык бизде гана эмес, бардык өлкөлөрдө ушу онлайн экзамендерде контроль системасы аябай чоң бир көйгөй болуп эсептелинет. Анан эң негизги ушу көчүрүп алуу, бири биринен көчүрүп алууну жокко чыгарыш үчүн берилген сунуштардын бирөөсү аябай чоң суроо банкын, көп суроодон түзүлгөн суроолордун көптүгүн түзүп алып туруп, анан бир студентке бир суроо, экинчи студентке экинчи суроо берген аябай ыңгайлуу деп айтышат дагы. Анан бири биринен сурабаш үчүн
сөзсүз түрдө сынактардын убактысын азыраак. Эгерде аудиторияда болгондо өзүбүз карап турабыз да, бири-биринен көчүргөнгө мүмкүнчүлүктөрү болбойт. Ал жерде мисалы бир саат бере турган болсок, анда онлайн экзаменге бир 40 минута берсек жетиштүү экен. Ошондой сыяктуу сунуштар берилет көбүнчөсү ушу онлайн билим берүүдө. Дагы бир токтоло турган нерсе жана сапат кепилдигин тастыктоо бир планыбыз болуш керек дедик сөзсүз түрдө. Бул үчүн биз архивтөө форматын иштеп чыгышыбыз керек экен. Архив бизге эмне үчүн керек? Биринчиден ошо билим берүүнүн сапатын тастыкташ үчүн архивден карап туруп, бул мугалим даярдантыр, бул болсо жөн эле китептерди берип берип коюптур деген сыяктуу нерсе болбош үчүн баардык бизге онлайн түрдө келген материалдарды биз чогултуп туруп, анан архив форматын бир формат берилип, текшерүүчүлөр үчүн оңой болуш үчүн формат иштеп чыксак, ошол форматка салып туруп эле анан текшерип билим берүүнүн сапатын текшергенге оңой болот. Экинчиден, көп учурларда бизде апелляция деген сыяктуу учурлар дагы болушу мүмкүн. Ошондо онлайн билим берүүдө материал жоголуп кетпеш үчүн ушу архивден чыгарып, анан мынул нерселер үчүн ушунчалык баа алдыңыз деп өзүбүз тастыктап бергенге дагы оңойлуктарды берет экен. Ошон үчүн биз башында ушу архивтөөгө өтө көп маани бербептирбиз, бирок ушу бир экзаменден кийин негизги нерселерден бири экен ушул деп туруп, ошого дагы абдан көп көңүл буруп баштадык. Буга дагы көңүл бурсаңыздар жакшы болот экен онлайн билим берүүдө. Ошо менин айта тургандарым бүгүн ушунча. Суроолоруңуздар болсо жооп берейин. Рахмат, рахмат Рита. Суроолоруңуздар барбы? Рита Исмаилова, сурооңуздар болсо сурасаңыздар болот. Болбосо менин презентациямдан кийин дагы сурасак болот. Азыр мен демонстрация экрана кылайын. Көрүп атсаңыздар, көрүп атабыз деп айтып коюңуздар. Менин экранымды көрүп жатасыздарбы? Ооба, ачылды. Көрүндү. Мен F5-ти бастым, бирок F5 толук экран көрүнүп жатабы же? Жок, жок. Мындай F5-ти басып атам азыр. Толук экран кылып көрсөтөйүн дегем. Эй, мына эми болду эми. Эй. Ритага чоң рахмат. Мен Ританы толуктап кетсем, ошол онлайн жана аралыктан сабак өтүү ыкмаларын айтып кетсем, ресурстарын дагы айтып кетсем, көбүнчө акысыз ресурстарды айтмакчымын. Бул онлайн окутууда жана аралыктан окутуу, бул ар түрдүү форматтары бар. Бул гибридтик окутуу деп айтылат. Аралашкан үйрөнүү, англисчеси hybrid and blended learning деп коет. Же flip class, flip grid менен өтө турган flip class түшүнүктөрү бар. Бул гибридтик окутуу методикасы, бул мугалимдер окуучуларга электрондук почта, уюлдук телефон, текст же өкөнө тең ыңгайлуу болгон ар түрдүү байланыш каражаты аркылуу кыска жандуу видео жолугушуулар, видео конференциялар аркылуу жана студенттердин өз алдынча башкарылуучу иш чараларынын баарын жыйындысы болуп эсептелет. Мисалы, Microsoft Teams'ты акысыз платформалар Microsoft менен келишим түзүп окуу жайлары колдонсо болот. Zoom, Google Meets, Hangouts бар, Jitsi бар акысыз. WebEx дагы акысыз кылып койду. Ошондой эле StreamYard бар. 25'ден ашуун онлайн конференция платформалары бар, көпчүлүгү акысыз. Ошолорду колдонуп, видеоконференция окуучулар да бири-бири менен баарлаша ала турган форматта, бир эле мугалим сүйлөй берген форматта эмес, ошондой форматта уюштуруу жана окуучуларга күнүмдүк аткарылуучу тапшырманы берүү.
Бул онлайн жана аралыктан окутуунун салттуу окутуудан айырмасы эң биринчиси мугалим борбордо турбайт. Мугалимди борборго койгон окутуу эмес. Бул жакта чогуу үйрөнүү, биргеликте үйрөнүү. Мугалим авторитет эмес. Бул жакта үйрөнүү, чогуу үйрөнүү co-learning деп коет да, чогуу биргелешип үйрөнүү. Студенттер дагы өз ара баарлашып, өз ара топтордо иштеп, өздөрүнүн оюн айтып, интерактивдүү болуп, керек болсо окуу планын түзгөнгө, аны жакшыртууга салымын кошуш керек студенттер, окуучулар. Чогуу силабустарды, окуу планын чогуу жасаш керек. Ошондо мугалим борбордо эмес. Бул мугалимдин бир авторитетин же анын күчүн бөлүшүүсү, студент менен бөлүшүүсү болуп эсептелет да. Мугалим үйрөтүүчү эмес, чогуу үйрөнөт студенттер менен. Ушундай бир концепция, жаңы концепция чыгып атат. Бул ошондой эле виртуалдык офис болуш керек сөзсүз. Сабакты эле өтүп коюп тим болбостон, бир жумада 2 же 3 жолу 1 сааттан виртуалдык офис убактысын ачып коюш керек студенттерге, ата-энелерге. Кимден суроосу болсо, жаңы теманы түшүнбөй калса же тапшырмасын аткарып атып суроолору пайда болсо, ошол мугалим белгилүү сааттарда, белгилүү күндөрү онлайн отуруш керек. Zoom'да же ошол жана конференция өткөн сайтта, платформаларда студентке ачык болуш керек. Бүт суроолоруна жооп бергенге. Ошондой эле натыйжалуу аралыктан окутууну качан ишке ашыра алабыз? Бул аралыктан окутуу натыйжалуу болуш үчүн асинхрондук жана синхрондук окутуу тажрыйбаларын колдонуусу керек жана коомчулук куруш керек. Бул коомчулук деген эмне? Бул коомчулук, ал жака сиздин окуучуларыңыз кирет, мугалимдер кирет, жетекчилер кирет жана ата-энелер кирет. Ушул коомчулукту атайын куруу жана чогуу үйрөнүү биргеликте. Ушул чогуу үйрөнүү үчүн жана окуучуларга сиздин берген илимиңиз, билимиңизге катышуусу үчүн бир эле аны албастан, ал илим билимди жаратууга студент дагы катышуусу абзел. Окуу, изилдөө жүргүзүү, илимий изилдөө жана өз алдынча үйрөнгөнүн айтып берүүсү. Бул абдан чоң мааниге ээ. Ошол айтып берүүсү үчүн автономия камсыз кылуучу шарт түзүшүңүз керек. Окуучуга автономия беришиңиз керек. Өз алдынча үйрөнүүгө шарт түзүп беришиңиз керек. Ошондой эле бир күндө 6 саат онлайн окутуу бул туура эмес. Төмөндө түрдүү жаштагы түрдүү класстарга бир күндө канча саат онлайн окутуу шарт, ал тууралуу убактыларды берип кеттим. Бул башталгыч класстар үчүн күнүнө 1 же 2 саат максимум. Ал эми ортоңку класстар үчүн күнүнө максимум 2 же 3 саат онлайн окутуу жетиштүү. Андан көбү көп болуп кетет. Жогорку класстар үчүн күнүнө 3 же 4 саат жетиштүү болот. Андан көбү уже студенттерге сиңбейт. Ошондой эле эмне эң маанилүү экенин аныктап алыңыз өзүңүздүн сабагыңыз боюнча, предметиңиз. Жана күтүлгөн натыйжаларды learning outcomes деп коет англисче. Окутууңуздан эмнени үйрөнүп чыгышат студенттериңиз? Ошол натыйжаларды приоритеттештирип алышыңыз керек. Окуучулардын эмнени үйрөнүүсүн каалайсыз? Мазмундубу, билим көндүмдөрүнбү же адаттарды үйрөтөсүзбү? Ошону биринчи өзүңүзгө өзүңүз аныктап алсаңыз. Андан кийин күтүлгөн натыйжаны learning outcomesты кантип баалай турганыңызды аныктаңыз. Тапшырмалар аркылуубу, үйрөнгөнүн айтып берүү аркылуу, медиа же башка мазмунду жаратуу. Балким алар видео жасашат, документалдык фильм жасайт, же бир изилдөө жасашат, изилдөө долбоорун жасайт. Ошол assessment деп коет англисче, жана Рита да айтып кетти. Баалоо, кайсы критерийлерге карата ушул бааны койдуңуз? Тастыктап беришиңиз керек. Ошондой эле окуучуларга үйрөнүү үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү камтыган үйрөнүү тажрыйбаларын жана ресурстарын жаратышыңыз керек. Өзүңүз ошолорду иштеп чыгышыңыз керек. Мисалы, топтук иштер кандай форматта өтөт, кичи топто иштөө, асинхрондук же бирге бир.
ушундай форматтагы окуу куралдарында иштеп чыгышыңыз керек. Синхрондук окутуу стратегияларына эмнелер кирет? Бул синхрондук окутуу жандуу болот, Рита айтып кеткендей, жана талкуу үчүн студенттердин өз ара же мугалим менен талкуу уюштуруусу үчүн кичи топторду окутуу же суроо жооп үчүн мүмкүнчүлүк түзгөн бетме-бет форматта видеоконференция платформалары аркылуу ишке ашат. Синхрондук окутуу. Бул коомчулук куруу деп жана да айтып кеттим. Мамиле куруу үйрөнүү үчүн эң негизги негиз болуп саналат. Жана байланышуу жана үйрөнүү үчүн атайын коомчулук жана коопсуз мейкиндик куруу бир гана жаңы окуу жылын баштоо үчүн эмес, ошондой эле аралыктан үйрөнүү маданиятын куруу үчүн абдан маанилүү. Сиздер аралыктан үйрөнүү, онлайн үйрөнүү маданиятын пайда кылып, аны мугалимдерге, студенттерге, ата-энелерге, жетекчилерге үйрөтүшүңүз керек. Бул абдан маанилүү, бул маданиятты жаратуу жана үйрөтүү. Коомчулукту каттоодон өткөрүү сиздин коомчулугуңузду. Учурда болуп жаткан окуяларды талкуулоо, алар менен топторду түзүү, аларга көрсөтүп жана түшүндүрүп айтып берүү, булар абдан маанилүү. Экинчиден, топтук окутуу. Студенттерден да кошумчаларды алышыңыз керек жана алардын катышуусуна дем берген жаңы идеяларды жана мазмунду сунушташыңыз керек. Мисалы, воркшопторду өткөрсөңүз болот. Стратегияны бөлүшүшүңүз керек. Ошондой эле бир концепцияны түшүндүрүп беришиңиз керек. Долбоорлорду башташыңыз керек же суроо жана жооп форматында ушул окутуу форматтарын колдонуп топтук окутууну ишке ашырсаңыз болот. Ошондой эле фидбек, кайтарым байланыш жана Рита да айтып кетти. Кайтарым байланыш жана жол көрсөтүү. Окуучулар менен байланышуу жана аларга кайтарым байланыш камсыз кылуу үчүн атайын убакыт бөлүңүз. Жана ошондой эле алардын да бири-бири менен кайтарым байланышын жана бири-бирине жол көрсөтүүсүн үйрөтүңүз. Бир эле мугалим баарына жетишпейт. Бир класста 40-50 студент бар, мисалы. Же мектептерде деле 30-40 бар. Ошон үчүн аларды бири-бирине дагы үйрөткөнгө жакшы окуган окуучулар анча жетишпей жаткан окуучуларга үйрөтсүн. Ушундай топ түзгөндө дагы ал топко жалаң эле жетишпей жаткан студенттерди бир топ кылып койбостон, аларды аралаштырып, жакшы окуган студенттерди дагы топторго бири-бирден кошушуңуз керек. Ошондуктан кайтарым байланышты жана бири-бирине жол көрсөткөндү студенттер бир peer to peer деп коет англисчечи, бири-бирин окутат, бири-бирин үйрөтөт, бири-бирин жетелейт, бири-бирине жаңы нерселерди бөлүшөт. Ошондо аябай катышуу болот, ошондо интерактив болот, ошондо студенттер өзүнүн үйрөнүү процессине өзү ээ болот, өзү жоопкерчиликти мойнуна алат. Ошондо гана онлайн окутуу ишке ашат. Ошондой эле бир-бирден иштөө, эки студент же болбосо кичи топтордо иштөө, бири-бири менен кайтарым байланыш түзүү, максатты аныктоо. Бири-бири менен кантип кайтарым байланыш түзөт? Ушул эле Zoom-да, ошол эле Jitsi-де, акысыз видеоконференция платформаларында бөлмөлөрдү түзсөңүз болот. Мына бөлмө, мисалы, 40 студентиңиз болсо, ар бир группада 4-төн болсо, 10 бөлмө ачып коюңуз Jitsi-де. Ал бөлмөлөрдү ачып, бөлмө 1, бөлмө 2, бөлмө 3 деп же ABC деп кылсаңыз деле болот. Ушул бөлмөлөргө киргиле, ар бир топ 4-төн студент. Эми өз ара иштегиле, 10 мүнөт берем силерге деп, 10 мүнөттөн кийин кайра кайтып, общий бөлмөгө, биздин аудиторияга кайтып келиңиздер дейсиз. Алар бири-бири менен ошол бөлмөлөрдө онлайн иштеп, андан кийин кайра кайтып келишет. Ушундай бөлмөлөргө бөлүнүп алып иштөө бири-бири менен кайтарым байланыш түзгөнгө абдан чоң жакшы мүмкүнчүлүк сунат. Ошондой эле синхрондук окутуу стратегияларына үйрөнгөнүн бөлүшүү деген кирет. Бул үйрөнгөнүн бөлүшүү үйрөнүүнү коомдук кылуу, коомго же айлана чөйрөсүнө айтып берүү жана жетишкендиктерди бөлүшүү мүмкүнчүлүктөрү студенттерди абдан шыктандырат жана окуучуларга үйрөнүүсүнө жоопкерчилик алуусуна жардам берет. Үйрөнгөндөрүн, жетишкендиктерин презентация кылып элдерге айтып берүүсү же бирге окуган одноклассник классташтарына же
группалаштарына айтып берүүсү бул абдан чоң шыктандыруу жаратат. Ошондуктан үйрөнгөнүн бөлүшүү бул дагы үйрөнүүнүн окутуунун бир бөлүгү болуп саналат. Көргөзмөлөрдү уюштуруңуз, алардын илимий изилдөөлөрүн же проектилерин, долбоорлорун ушундай атайын адистерди чакырып, Zoom аркылуу деле же Google Meet аркылуу деле ушундай вебинарларды өткөрүп, элдерге таратсаңыз, ал студенттерге абдан чоң мотивация берет. Ошондой эле окуучулардын презентациялары, үйрөнүү боюнча ой жүгүртүүлөрү жана ал ой жүгүртүүлөрүн бөлүшүү. Эмнени үйрөндүм? Мен сиздин сабагыңызды алгандан кийин эмнелерди, жаңы нерселерди үйрөндүм деп өзүнүн рефлексиясын, ой жүгүртүүсүн бөлүшүп кетсе дагы абдан жакшы болот. Эми асинхрондук окутуу стратегияларына келсек, асинхрондук окутуу онлайн же офлайн каналдар аркылуу ишке ашат. Жана окуучуларга ыңгайлуу убакта, ыңгайлуу жерде жана тездикте, ыңгайлуу тездикте кыймылдоого мүмкүнчүлүк берет. Алар мисалы жаңы көндүмдөрдү же мазмунду үйрөтүү. Окуучуларыңыздын баары жете ала турган мазмунду жаздырыңыз, видеогобу, аудиогобу же тексткеби жана аларга ыңгайлуу убакта ал мазмунду үйрөнүүсүнө мүмкүнчүлүк түзөсүз. Эртең мененки саламдашууну жаздырыңыз. Күнүгө эртең менен саламатсыңарбы урматтуу менин студенттерим, окуучуларым, кандайсыңар, өзүңөрдү кандай сезип жатасыздар? Мен силерди көргөнүмө кубанычтамын. Бүгүнкү сабакта биз буларды өтөбүз деп ушундай эртең мененки саламдашуу абдан маанилүү. Өзгөчө пандемия учурунда ушундай стресс, депрессия болуп турганда балдарга абдан чоң шыктандыруу берет. Алар сизди көргөнгө абдан кубанышат. Сиз жылмайып, күлүп, жакшы сүйлөсөңүз, андан беш бетер сүйүнүшөт. Ошондуктан эртең мененки саламдашууну видеого жаздырып, аларга жиберип койсоңуз болот. Ошондой эле бардык окуучулардын көрүүсү үчүн белгилүү маалымат тууралуу лекциянын мини-видеосун тартыңыз. Бул видео 5-7 мүнөттөн ашпаш керек. Андан көп болсо көрбөй коюшат. Ошондуктан кыска мини-видео жаздырыңыз. Ошондой эле 5-15 мүнөттүк мини-сабакты видеого жаздырсаңыз болот, лекцияны. Максимум 15 мүнөт. 15 мүнөттөн ашкан видеону эч ким көрбөйт. Даже 15 мүнөт дагы көп болот. 5-15 мүнөт арасы болуш керек. Андан кийин стратегия иштеп чыгасыз салаңыз боюнча. Бардык жаштагы окуучулар үчүн күнүмдүк китептин бир бөлүмүн үн чыгарып окууну жаздырасыз. Мындай үн чыгарып окуп, аны жаздырып, аны бөлүшөсүз. Асинхрондук окутуу стратегиялары жекечелештирилген окутуу, бул персонифицированный окутуу деп коет. Окуучуларга түрдүү үйрөнүү иш-чаралары учурунда жана тапшырмаларды алардын ылдамдыгына жана өз контекстинде маалыматты сиңирүүсүнө карата аткаруусуна багыт берүү болуп саналат. Белгилүү көндүм, түшүнүк жана практиканы тереңирээк үйрөнүүсү жана катышуусу үчүн окуучуларга видеолорду, макалаларды, практикалык иш-чараларды даярдап коесуз алдын ала. Анан бөлүшөсүз. Түрдүү ресурстарга шилтемелерди бересиз, hyperlink деп коет. Шилтеме аркылуу ошол вебсайттарга кирип окуса болот. Кийинки усул бул долбоорлор. Жаңы билим жана көндүмдөрдү, жөндөмдөрдү үйрөнүү жана колдонуу үчүн интердисциплинардык долбоорлорго катышуу мүмкүнчүлүктөрүн камсыз кылыңыз. Мисалы, илимий изилдөө, аналитика, маани жаратуу, практикалык иш-чаралар. Булардын баары долбоордун негизинде үйрөтүү стратегияларына кирет. Асинхрондук окутуу стратегиялары. Кийинкиси бул ой жүгүртүү. Максаттар, жаңы үйрөнүү жана муктаждыктар тууралуу ой жүгүртүү, максат коюу жана Рита да айтып кетти, максат коюу жана ага жетүүнү көзөмөлдөө. Ошол коюлган максатка жеттимби? Мен ушул сабагымдын алкагында же жетпедимби? Өздүк баалоо, кайтарым байланыш, сындоо жана кайрадан карап чыгуу. Бул абдан маанилүү. Ошондой эле онлайн сабак өтүү ыкмалары, синхрондук жандуу ыкмаларда жана видеоконференцияларда студенттердин суроо берүүсүнө мүмкүнчүлүк түзөт. Студенттер менен экраныңызды бөлүшүп, мисалы PowerPoint-ка дале видео жаздырып, үнүңүздү жаздырып койсоңуз, видео сабак болуп калат. Мисалы whiteboard деп коет, ак тактай, доска.
ошо досканы колдонсоңуз болот. Ал жака формулаларды жазып, физиканын, химиянын, математиканын формулаларын жазып, ошол ак тактайды бөлүшүп, мисалдар менен жазсаңыз дагы болот. Ошондой эле асинхрондуктарга бул көрсөтмө видеолор, PowerPoint слайдтарыңызды жасап жатып да түшүндүрүп сүйлөп кетсеңиз, ошондой эле видеоконференцияда алдын ала өзүңүздү видеого жаздырып, тапшырманы түшүндүрүп, аябай деталдуу баскыч-баскыч менен кээ бир модульдарды эрте алдын ала жаздырып туруп, жүктөп койсоңуз болот. Ошондой эле мөөнөттөр абдан маанилүү. Жана Рита айтып кетти башында, студенттер экзаменге, сынакка бир күн калганда окуп баштайт, даярданып баштайт депчи. Ошондой болбош үчүн мөөнөттөргө абдан көп маани беришиңиз керек. Сөзсүз түрдө ар бир тапшырмаңызга тапшыруу мөөнөтүн коюңуз. 10 сентябрга чейин, 11 сентябрь кечки саат 6 чейин деп мисалы, кечки саат 6 кийин мен албайм дешиңиз керек. Ошондой эле студенттер тапшырмаларды өз мөөнөтүндө тапшырбаса, сиз ылдый бал беришиңиз керек. Ар бир студенттин тапшырмасына комментарий, баалоо беришиңиз керек, фидбек, кайтарым байланыш. Google Doc аркылуу ар бир катаны оңдогонуңуз жазылат жана студент көрө алат. Эми track changes деген бар же, track жанагы сиздин студент жиберген документ үстүндө канча иштесеңиз, бардыгы сакталып калат. Ошондой эле алгач сабакта өтүлүүчү темаңызга керектүү бардык материалдарды даярдап алышыңыз керек. Карталар, графикалар, тексттер, сүрөттөр, шилтемелер, берилүүчү тапшырмалар түшүндүрмөлөрү менен даярдап, сканерлеп, сканерден өткөрүп, же фотоаппаратыңыз жакшы тартса, фотоаппаратка тартып, электрондук форматка өткөрүп алыш керек. Ал үчүн сиз жетишпей калышыңыз мүмкүн. Мисалы, 4-5 сабак берсеңиз, ар бирине жетишүү кыйын. Ошондуктан ассистентиңиз болуш керек, же волонтер ыктыярчылар, өзүңүздүн студенттердин арасынан ыктыярчыларды алып, аларга сканерлетип, же сүрөткө тарттырып, баарын файл-файл кылып даярдап алышыңыз керек. Же китепканачылардан жардам алсаңыз болот. Алар дагы сиздин окуу материалдарыңызды электрондоштурганга, санариптештирүүгө жардам берет. Ошондой эле IT адиси дагы көп ушундай конвертация кылганга жардам берет. Жана Рита айтып кетти, PDF форматтагы ачылбай же Excel ачылбай калышы мүмкүн, мобилдик интернет аркылуу кирсе деп, телефон аркылуу. Ошон үчүн IT адистер менен сүйлөшүп, алдын ала Word документти PDF-ке, PDF-ти Excel-ге, Excel-ди текст форматка, кантип машин ридинг формат деп коет да, мындай электрондук санариптештирилген форматка кантип конвертация кылыш керек, ошону эртеден даярдап алышыңыз керек. Ошондой эле студенттериңиз үчүн онлайн сабактар боюнча чакан колдонмо усулун даярдап, алар менен бөлүшүңүз. Бул колдонмо виртуалдык класска студенттердин кантип кирээрин, кантип каттоодон өтөрүн, онлайн сабак учурунда жүрүм-турум эрежелерин камтыйт. Мисалы айтып кетти Рита, кээ бирлери жандырып коюп Zoom'ду, өздөрү башка иш кылып отурат, компьютердик оюн ойноп отурат, же бирөө менен WhatsApp'тан сүйлөшүп отурат депчи. Ошон үчүн бул жүрүм-турум эрежелерин алдын ала студенттерге түшүндүрүп, колдонма китепче түрүндө бериңиз. Ошондой эле ар бир сабагыңыз үчүн өз алдынча WhatsApp группа ачып алып, ал же Telegram канал ачып алып, ал жакта студенттериңиз менен 24 саат байланышта болуп турсаңыз болот. Видеоконференциянын убактысын, күнүн ошол WhatsApp, Telegram аркылуу кулактандыруу берсеңиз да болот. Ошондой эле студенттериңизге кандайсыздар деген чакан сурамжылоо анкетасын жүргүзсөңүз болот. Эгер алгачкы онлайн сабагыңыз ойдогудай болбой калса, кабатыр болбоңуз эч качан. Себеби бул табигый нерсе. Биринчи сабакта студенттериңизге онлайн сабактан эмне күтсө болорун айтып бериңиз. Бул азыр бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүнүн баары онлайн форматка кантип өтөбүз, аралыктан окутууну кантип натыйжалуу кылабыз деген маселе туурасында аябай ойлонуп жатышат. Ошондуктан белгилүү бир рецепт, белгилүү бир стратегия иштелип чыга элек. Ар бир окуу жай, ар бир мектеп өз алдынча же ар бир өлкө өз алдынча иштеп жатат. Бирок ушул рецепт, ушул стратегия эң натыйжалуу деген бир чыга элек. Ошондуктан кабатыр болбоңуз. Бардыгы ката кетиресиз, каталардын үстүнөн үйрөнүп, андан кийин иштеп чыгасыз өзүңүздүн форматыңызды.
Ошондой эле окутуу процессинде сиз ар дайым борбордо болууга тийиштүү эмессиз жана айтып кеттим э. Студенттер бири-биринен да талкуулоо жана чогуу иштөө аркылуу көп нерсени үйрөнүшөт. А студенттериңизге Flipgrid-ти колдонуу менен мээге чабуул жасоосуна мүмкүнчүлүк бересиз. Мен Flipgrid эмне экенин айтып кетем кийинки слайддарда. А бул студенттердин үнүн, ой-пикирин укканга шарт түзөт. Ошондой эле студенттериңиздин OneNote аркылуу ушундай акысыз платформа бар. Мээге чабуул жасоосун шарттасаңыз болот. Студенттердин чогуу дил баян жазуусу үчүн ар бир топ үчүн орток документ түзүп койсоңуз болот. Ал жакта ким эмне жазып атат, ким эмнени өчүрүп атат, ким каякта редактировать этип атат, баары көрүнүп турат. Ошондой эле студенттерге эксперттерден онлайн интервью алуу тапшырмасын берсеңиз болот, онлайн сурамжылоо жүргүзсүн, фокус группаларды жүргүзсүн, тереңдетилген интервьюларды жүргүзүп, маалымат топтоп келип, интервью алуу ыкмаларын да үйрөнүп алышат. Ошондой эле эгер университетте SPSS үйрөтүп аткан болсоңуз, SPSS программасын дагы онлайн үйрөтсөңүз болот. Топтук иштерди аткаруу жана айтып кеттим, топтук иштер абдан маанилүү. Топтук иштерди аткарууда студенттер да өз ара видеоконференция уюштурса болот, жана кыскача видео баян же подкаст жасаса болот. Бул подкаст жасоо азыр абдан мода болуп жатат. Өзүнүн бир проектин же бир проблеманы изилдеп, ал тууралуу кыска видео, документалдык мини-видео же подкаст жасаса болот тапшырма катары. Студенттер өз блогун ачса болот. Өзүнүн вебсайтын, блогун ачып, өзүнүн блогунда жазса болот, же YouTube каналын ачса болот, жана ал жакка видеолорун чыгарса болот. Ошондой эле студенттерге эгер жазылуу форматта, дил баян жазуу тапшырма аткаруусун талап кылсаңыз, анда Word Online-ды колдонуу менен же чат бөлмөсүн колдонуу аркылуу бири-биринин дил баяндарын баалоосун жана комментарий берүүсүн уюштуруңуз. Бир эле мугалим баарын окуп, баарына кайтарым байланыш бере бербестен, студенттер бири-биринин дил баянын окуп, бири-бирини бааласа болот. Алардан да үйрөнүшөт, ошо баалап жатып, комментарий берип жатып, өздөрү да үйрөнүшөт. Ошондой эле студенттер бири-биринин дил баянынын грамматикалык каталарын оңдоо аркылуу да көп нерсе үйрөнөт. Андан соң мугалим катары сиз дагы бир сыйра көз жүгүртүп, текшересиз жана комментарий бересиз. Ошондой эле Sway деген программаны колдонуп, ой жүгүртүүсүн өнүктүрсө болот. Ой жүгүртүү фактыларды эске тутууга жардам берет Sway аркылуу. Онлайн форум, онлайн талкуу, вебинар уюштуруп, конок лекторлорду да чакырсаңыз болот. Кечке эле өзүңүз сүйлөй бербей. Ошондой эле Tableau, инфограмма аркылуу карталарды түзгөндү үйрөтсөңүз болот. Мисалы, география сабагынан же башка сабактардан мекен таануу сабагынан, мисалы, адам жана коом сабагынан карталарды түзгөндү, визуалдык контент даярдаганды, инфографика, визуалдык таблицаларды даярдаганды Tableau аркылуу үйрөтсөңүз болот. Булар баары инфограммадагы акысыз. Анан презентация жасаганда бир эле текст болуп скучный болбостон, сонун-сонун диаграммалар, карталар, таблицалар менен сонун кылып жасап берет. Ошондой эле бардык жогорку окуу жайларынын онлайн сабак өтүү ыкмалары ар түрдүү, мектептердики да ар түрдүү, баарына бир ыкма туура келбейт. Ошондуктан бир гана сиз өзүңүз тажрыйба топтогон сайын каталарыңыздан сабак алып, жекече сиздин сабагыңыздын туура келген ыкманы акыры табасыз. Өзүңүз да студент катары онлайн курска жазылып, Курсера, Хан Академи, Эдютопияга жазылып, окуп көрсөңүз болот. Онлайн окутуу ыкмаларын практика жүзүндө үйрөнсөңүз болот. Тесттер жана кайтарым байланышты Рита айтып кетти. Office Form, Google Doc'ту колдонуп, студенттериңизге анонимдик кайтарым байланыш сунуштоосуна мүмкүнчүлүк жаратсаңыз болот. Бул сизге окуу программаңыздын жана окутуу усулдарыңыздын жана колдонгон технологияларыңыздын натыйжалуулугун өлчөөгө жардам берет. Ошондой эле студенттер презентацияларын же топтук иштерин видеоконференция аркылуу сунум жасаса болот презентация жана суроо-жооп сессиясын уюштурсаңыз болот. Финалдык долбоорлорун акыркы экзаменге жактоого сырттан да эксперттерди жана адистерди чакырып, жана мен айтып кеткендей, үйрөнгөн нерсесин айтып берүү бул студенттерге абдан чоң мотивация берет.
Бул жакта мен ресурстарды берип койдум. Топтук долбоорлор үчүн кайсы ресурстарды колдонуп, платформаларда акысыз иштесеңиз болот. Google Drive, Pyrus, Kahoot, ушулар Minecraft дагы образовательный эмеси бар бөлүкчөсү. Ошондой эле онлайн коммуникация үчүн жана айтып кеткендей эле Microsoft Teams, Telegram, WhatsApp-тарды колдонос. Электрондук курс жана Рита да айтып кетти, онлайн окутууну башкаруу системаларын стандартташтыруу деп. Бул ар бир мектеп өз алдынча болбостон, эгер мамлекеттик мектеп болсо, алар баары чогулуп бир платформаны иштеп чыкса болот. Мисалы, ал Moodle болушу мүмкүн. Moodle бул электрондук курс, ал Moodle Google Classroom'га эле окшош, аны IT-адистер жасап беришет. Moodle'да ошол бүт бардык лекциялар, бүт бардык сабактар, материалдар коюлат, студенттерге тесттер өткөрүлөт, кайтарым байланыш болот, форумдарды ачса болот, аудио, видео, подкасттарды койсо болот, абдан жакшы бир система. Ушул Moodle системасын иштеп чыга алса жакшы болмок. Же болбосо OpenEdX бар, Canvas бар, же болбосо Google Classroom бар. Ушул төртөөнүн бирөөсүн тандап алып, андан кийин анан мугалимдерди окутуп башташ керек. Ошондой эле мугалимдер өзүнүн онлайн курсун иштеп чыкса болот. Бул жакта мен берген ресурстар, акысыз ресурстар, ал жакта онлайн курсту даярдоо ресурстары. Ошондой эле COVID-19 улам акысыз болгон онлайн курстар. Азыр өзүңүздөр дагы онлайн курска жазылып, мугалим катары эмес, окуучу катары үйрөнүп алсаңыз, тажрыйбаңыз аябай жакшы болот. МГУнун, Арзамастын, Открытый лекторий университета 2035 деген бар, Лекториум ТВ бар, Фонд развития онлайн образования бар, ЭНАНО бар, Нетология деген бар, Курсера, Открытое образование деген бар. Ушулардын баары курстар бар, даяр. Анан кыргызча Илим-Илим деген курс биз баштаган платформа бар. Мен ошонун негиздөөчүсү болом. Илим-Илимде 20-дан ашык жогорку окуу жайлардын курстары бар. Ошондой эле ал жакта кыргызча акысыз видео лекциялар YouTube каналында дагы бар. Ал эми вебинар уюштуруу үчүн жана 25 катышуучу үчүн 30 күнгө чейин акысыз, StreamYard, Basecamp, аларды жана айтып кеттим. Ошондой эле Panopto деген бар, лекция жаздыруу платформасы. Бул дагы абдан жогорку сапаттагы видео аркылуу же аудио аркылуу ушундай лекцияларды жаздыруу платформасы бар. Андан кийин Flipgrid. Бул Flipgrid жана TikTok деп баары жүрүшпөйбү балдарыңар, кыздарыңыздар, TikTok аябай популярный го. Ошол сыяктуу бир интерфейс. Бирок Flipgrid бул кыска видеолорду тартуу, монтаждоо жана таратуу платформасы. Абдан оңой. Эч кандай адистешкен профессионалдык көндүмдүн кереги жок. Оңой эле тартасыз. Grids деген бул жолугушуу бөлмөлөрү бар, Zoom сыяктуу, окуучулар, мугалимдер, жетекчилик жана ата-энелер менен жолугушууларды уюштурсаңыз болот, акысыз Gridsти колдонуп. Бөлмөлөр атайын. Ар бир окуучу үндөрүн бөлүшөт, аудио жана видео форматта Flipgrid аркылуу. Видео тартып жатканда студент камераны токтото туруп, телефонунда сакталган видео же аудио же сүрөттөрдү, файлдарды же тактайды, whiteboard деп коет, тактай кадимки эле тактайды, тексттерди, эмоцияларды жана боекторду, краскаларды да колдонуп видеого. Ошол убакта эле моментально видео жасап коет. Бир 5-6 мүнөттүн ичинде эле кыска видео жасап коет. Бул абдан сонун бир платформа Flipgrid. Ар бир Flipgrid видеого QR-код койсоңуз болот. QR-код жаратып, жана бул кодтор аркылуу ар түрдүү иш-чараларды өткөрсөңүз болот. Тапшырма, мектептин иш-чаралары, китеп окуу кечелери, илимий көргөзмөлөр, искусство галереяларын уюштурсаңыз болот. Бул QR-код аркылуу. QR-кодду эле сүрөткө тартып, баарына жиберип койсоңуз, алар телефону менен ал QR-кодко келсе, сканировать этет да, сразу сиздин иш-чараңызга кирип кетет. Эч кандай пароль жазып, Zoom'га кириш үчүн андайдын кереги жок. Ошондой эле 10 000 ашык даяр темалар жана ресурстар бар акысыз.
ар бир сабак үчүн 10 000 ашык ушундай ар бир предмет үчүн, ар бир предмет тууралуу дүйнө жүзүндөгү башка мугалимдер тарабынан даярдалган окуу программалары жана видеолор, аудиолор, тексттер, силабустар бар. Булардын баары акысыз. Ошон үчүн Flipgrid'ти азыр Америка абдан жакшы колдонуп атат мугалимдер, Америкадагы мектептин мугалимдери. Ошондой эле Тунли деген бар. Тунли бул даяр анимациялык видеолорду жасоо порталы. Азыр анимация жасоо абдан кыйын, э? Ар бирин кол менен тартып, кыймылдатып, бутун тартып, колун тартып, үн кошуп, монтаж кылып, аябай кыйын. Ошон үчүн Тунли бул даяр. Даяр анимациялык видеолор силердин сабагыңар үчүн керектүү. Бир 10-15 мүнөттүн ичинде эле кыска анимациялык видеону жасап коесуз. Түшүндүрмө видеолорду жасоочу жөнөкөй портал. Абдан жөнөкөй. Аны бир 2 сааттын ичинде эле отуруп үйрөнө алсаңыз болот. Жана сабактарга колдонулуучу даяр анимациялык видеолор. Бир канча мүнөттө өзүңүздүн мультфильмиңизди жасап койсоңуз болот. Бул өзгөчө баштапкы жана ортоңку класстагы балдар үчүн мультфильмдер аркылуу үйрөтүү бул абдан чоң натыйжа берет. Ошондой эле окутуу процесси үчүн анимациялык видеолор бар. Андан сырткары окуучуларга аралыктан көмөк көрсөтүү кызматтары. Бир эле сабак өтпөстөн окуучуларга көмөк көрсөтүү кызматтары онлайн болуш керек. Кээ бир кеңеш берүү же ментордук кызматтары видеоконференция платформалары аркылуу ишке аша берет, Zoom аркылуу же Jitsi аркылуу. Бирок башка кызматтар, мисалы TutorMe деген бар, UAT College деген бар, ушулар аркылуу студенттерге онлайн көмөк берүү. Регистрация кылганга, сабактарына жазылганга, эмне онлайн жардам керек болсо, баарын ушулар аркылуу берсеңиз болот. Окуучулардын моралдык жана эмоционалдык ден соолугун чыңдоо үчүн колдонулат. Себеби пандемия учурунда карантинден улам 5-6 айдан бери үйүндө отуруп, студенттериңиз аябай моралдык жактан, эмоционалдык жактан мындай стресс, депрессияга кабылууда. Бирок аралыктан колдоо, түздөн түз колдоо кызматтарынан башка да окуучуларды бири бирине байланыштырган кызматтар да болушу шарт. Себеби окуучулук жашоо, student life, окуучулук жашоо же студенттик жашоо бул салттуу окуу жайдын жүрөгү болуп саналат. Студенттер университетке же мектепке эмне үчүн келет? Бир эле үйрөнүү үчүн эмес, бири бири менен баарлашуу үчүн, бири бири менен ойнош үчүн, бири биринен үйрөнүш үчүн, ушундай эмоционалдык бир байланыш куруу үчүн, социалдашуу үчүн келет. Ошондуктан бул студенттик жашоо же окуучулук жашоо биздин салттуу мектеп вуздардагы бул ар бир вуздун же мектептин жүрөгү болуп саналат. Ошондуктан мектеп парламенти, мектеп кеңештери жана студенттик клубтар, окуучулардын клубтары бар, э? Ошолор социалдык эме бөлүктөр. Ошолорду баарына аралыктан өз иштерин улантуусун камсыз кылышыңыз керек. Окуучулук жашоону виртуалдык платформалар аркылуу камсыз кылуунун креативдүү жолдорун иштеп чыгышыңыз керек. Мен аларга дагы өзүм кеңештеримди айтам, ушу окуучулук жашоону кантип виртуалдык форматка өткөрсө болот деп. Мисалы VFairs. Бул виртуалдык жолугушуу платформасы окуучуларга көмөк кызматтарын, окуу жайдагы онлайн технологиялар жана багыттоо программалары үчүн VFairs сыяктуу виртуалдык жолугушуу интерфейсин колдонсоңуз болот. Бул сүрөттө көрүп тургандай, бул адамдар баары виртуалдык адамдар, чыныгы эмес. Сиздин студенттериңер ушинтип мектебиңизге келип, мага мектебиңизди коюп койсоңуз болот. Мектебиңизге келип, бири бири менен сүйлөшүп, кадимкидей эле виртуалдык чындыкта өздөрү бири бири менен баарлашып жүрө беришет. Же концерттерди уюштурат, же жолугушууларды уюштурат, клубтар өздөрүнүн ишин алып бара берет. VFairs бул үчүн абдан жакшы платформа. Андан кийин Вербела бар. Вербела бул дагы виртуалдык мейкиндик, окутууда иммерсивдик технологияларды колдонуу. Бул абдан жаңы концепция, азыр Европа, Америкадагы абдан бул үстүндө иштеп атат. Виртуалдык чындык жана иммерсивдик технологияларды билим берүүдө колдонуу.
Бул мисалы көпөлөктөр дүйнөсү деген бар. Ал жакта мисалы кургак токой экосистемасын таанып билүү үчүн оюн, атайын оюн. А окуучулар оюн аркылуу көпөлөктөр, өсүмдүктөр жана инвазивдик түрлөр арасындагы байланыш тууралуу үйрөнүшөт. А биология, география, физика, химия жана башка так илимдер сабактары үчүн абдан жакшы интерфейс Вербела. Бул жакта да көрүп турасыз, университеттин ичинде отурат жана ориентация жаңы келген, биринчи курска келген же биринчи класска келген жаңы студенттер, жаңы окуучулар үчүн Вербела бул виртуалдык чындыкта мектепти үйрөнүү, мектепти таануу, ориентация үчүн абдан жакшы. Андан кийин Altspace VR бар, бул виртуалдык жолугушуулар жана иш-чаралар платформасы абдан жакшы, акысыз. Бул виртуалдык чындык мейкиндигинде сабак өтүү, иш-чараларды уюштуруу, же болбосо летний лагерлер, жайкы лагерлерди уюштуруу, же окуу кечелерин, поэзия кечелерин уюштуруу, ушундай ар түрдүү иш-чараларды уюштурганга Altspace VR бул виртуалдык чындык мейкиндиги абдан жакшы платформа жана акысыз. Ошондой эле виртуалдык чындык, augmented reality да, аугменттик чындык жана XR булардын баары мейкиндик технологияларын окутууда колдонуу болуп саналат. Бул абдан азыр популярный болуп атат. Бул биз айткан Google Classroom, Moodle, Zoom, Jitsi булар VR, AR, XR'дын жанында жөнөкөй эле бир технология болуп калат да. А булардын баары абдан билим берүүнүн келечеги ушул мейкиндик технологиялары деп айтсам жаңылышпайм. Себеби бул Bloom'дун таксомониясын билесиздер баарыңыздар. Bloom'дун таксомониясындагы баалоо жана жаратуу көндүмдөрүн ушул VR аркылуу иммерсивдүү технологиялар аркылуу үйрөтүү абдан ыңгайлуу. Жогорку ой жүгүртүү көндүмдөрүн, коллаборацияны, чогуу иштегенди, академиялык ой жүгүртүүнү, өз алдынча үйрөнүүнү, мета аң сезимди жана коммуникация жөндөмдөрүн үйрөнүү үчүн абдан сонун платформа. Ошондой эле 360 градус видео жасоо, мындай 3D, 4D, 5D деп атышат го, ушулардын баары 360 градуста видео жасаганга мүмкүнчүлүк түзөт. Жана музейге виртуалдык саякат, ар түрдүү табигый илимдер музейи, тарыхый музейлер, заманбап искусство музейлери, бир эле Кыргызстандын музейлери эмес, дүйнө жүзүндөгү бардык музейлерге, динозаврлардын музейине, көпөлөктөрдүн музейине, курт кумурскалардын музейине, баарына виртуалдык реальность, чындык аркылуу, иммерсивдик технологиялар аркылуу барсаңыз болот. Ошондой эле биология жана башка табигый илимдер сабактары үчүн тереңдетилген окуу үчүн визуалдык окутуу материалдарын жасасаңыз болот VR аркылуу. 360 градус видео аркылуу. Мисалы, бул бир нерсени абдан тереңдетип үйрөнгөнгө сонун мүмкүнчүлүк түз берет. Ошондой эле дүйнө жүзүнүн музейлерине виртуалдык саякат. Андан кийинки мен айта турган кеңешим, акыркы слайд, сиз жалгыз эмессиз. Сиз эле эмес, Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү бардык мугалимдер азыр онлайн сабак берүү усулдарын жана технологияларын жаңыдан үйрөнүп жатышат. Сиздин окуу жайыңыз, башка окуу жайлардын жана эксперттик жамааттары сиз менен ресурстарын жана усулдарын бөлүшөт. Вебинарларга активдүү катышыңыз. Мисалы, ар бир предмет боюнча биологтор, химиктер, физиктер, география сабагынан берген мугалимдер, тилчилер баары өздөрүнчө топторду түзүп алып, жазган силабустарын, жазган окуу программаларын бөлүшүп, талкуулап, студенттерди кошуп, мугалимдерди кошуп, анан чогуу иштеп чыгыш керек. Бир эле мугалим иштеп чыгыш керек эмес. Менин кеңешим эң негизги: мугалимдер, окуучулар, ата-энелер менен сүйлөшүңүз, баарлашыңыз жана алардын тажрыйбаларын түшүнүүгө аракет жасаңыз жана окутуу моделиңизди иштеп чыгууга жана жакшыртууга алардын салымдарын алыңыз жана үйрөнгөнүңүздү башка мугалимдер менен бөлүшүңүз. Ошондо гана биз Кыргызстан онлайн окутууну жолго коебуз деген ишеничтемин. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Анда эмесе азыр суроолорго кезек берсек.
чатка да суроолор келип түшүптүр. Рита, сен бул жактасыңбы? Ага, бул жердемин. Чаттан азыр запись болуп атат, YouTube'ка чыгат деп жооп бердим. Бул бүгүнкү вебинар YouTube'ка чыгат. Рита айым, абдан сонун түшүндүрдүңүз. Ишиңизге ийгилик. Суроо дейт. Ар бирибизге видео сабагын кантип уюштуруу же видео тартуу боюнча кошумча сабак өтүлөбү? Антпеси сабактар абдан көп, материал да көп. Кантип жетишебиз деп билбей жатабыз дейт. Рита, жооп бересиңби? Видео сабактарды даярдоо боюнча бир канча платформа бар. Өзүңүздөргө кайсыныңыз ыңгайлуу болот, ошого жараша кылсаңыздар болот. Мен өзүм колдонгон программа боюнча кичине бир мини семинар бере алат болушум керек. Мен 2-3 программа колдонуп көрдүм. Акырында бирөөнү тандап алдым өзүм үчүн. Кааласаңыздар айтып берейин, кандай колдонулат. Азырбы же атайын вебинардабы? Азыр көрсөтө турган болсом, карап көрөйүн да. Менде азыр ал программа бар бекен. Ооба, бар экен ал программа. Азыр экранымды көрсөтөйүн. Ачылып атат. Видео обработка кылган программалар кичине оорураак программалар катары эсептелинет, ошон үчүн кичине жай иштеп атат. Ачылды окшойт. Экранымды бөлүшүп атам. Мен колдонгон программа мындай программа, Active Presenter деген программа. Жаңы ачканда эле мындай сыяктуу бир экран чыгат. Бул жерде эмне кылсак болот? Blank Project деп жаңы бир проект ачып алсак болот, жаңы документ ачып алсак болот. Обычно ушул Blank Project деп муну ачып алып туруп, ачканда жана PowerPoint'тин презентациялары сыяктуу эле презентациялар чыгат. Бул презентацияга мисалы слайдыбыздын атын жазып, андан кийин бул жерге new slide деп жаңы слайдтарды кошуп кете бересек болот дагы. Бул жерде record screen деген кнопкасы бар. Ошону басып туруп, анан видео рекорд кылсак болот. Бул жерде кайсыл жерин, канча жерди рекорд кылып атабыз, ошону дагы бөлүп алсак болот, көрсөтө алсак болот. Экрандын канчасын тартсак болот, ошолорду баардыгын тең көрсөтө алсак болот. Бул жер азыр көрүнүп атат да, мен рабочий столдо көк рамка болуп калды. Азыр Active Presenter эле ачылып турат. Бир минута, мен неме кылып көрөйүн. Бул акысыз программа, Бул акысыз программа. Программанын акылуу версиясы дагы бар, көбүрөөк функционалы болгон версиясы дагы бар. Stop share деп туруп, азыр бир минута. Немеси дагы бар. Толук эмес, бизге видео тартканга жетишкен дагы версиялары бар. Минутку. Толугу менен экранды бөлүшүүгө. Мүмкүнчүлүк жок окшойт да.
Азыр көрүндө ош керек э? Азыр Active Presenter ачылып турат. Хорошо. Active Presenter'да бул жерде кнопканы басып туруп рекорд видео десек, эми менин экраным көрүнөт атабы? Ооба, көрүнүп атат. Рабочий стол. Ага. Бул жерде эң жакшы нерсеси кайсы нерсе? Звукту тандасак болот. Микрофонду жаздырабызбы, жаздырбайбызбы? Системадан, мисалы, студенттердин суроолорун жаздырабызбы, жаздырбайбызбы? Бул жерге галочка тыштап койсок, анда жазылбай калат студенттердин суроосу. Же болбосо буга басып койсок, анда студенттердин суроолору дагы бардыгы тең жазылып калат. Веб-камерадан өзүңүздү жаздырасызбы, жаздырбайсызбы? Сабак өтүп атканда көрсөтөсүзбү, көрсөтпөйсүзбү? Бул жерде эмне десеңиз болот. Менин азыр веб-камерам болбогон үчүн меники активный болгон жок бул жерде. Рекорд деп баскандан кийин азыр мынул көк экрандын ичине кирген нерсени рекорд кылып берет. Мисалы, презентацияны ача турган болсок, бул жерде презентацияны ачып коеюн. Бул көк нерсени ушул именно экрандын ичине алып келип койсом болот э. Мындай кылып ачылып кетип атат азыр. Экрандын немесин дагы неметсек болот да, мындан буга чейин, мындан буга чейин деп азыр чылып кетип атат просто. Ушул нерселерди дагы неметип турсак болот. Дагы бир жакшы нерсеси азыр уже неме зум менен неменики аралашып кетип атат. Азыр запись болуп атат. Записти токтоткондон кийин, так, секунду, запись токтой турган нерсем кетип калды окшойт. Азыр эки экранды көрсөтүүчү программа бири бири менен конфликт болуп атат окшойт. Секунду. Table. Active Presenter өчүп калдыбы? Мындай кылганда токточу эле. Көптөн бери колдоно элек болгонум үчүн мен дагы унутуп калыптырмын. Так. Кайсыл жерде жүргөнүн пока стоп шеринг деп турайын. Дагы видео элементимди. Тап алайын. Рита, видеосун тапканга чейин мен бир кулактандыруу айтып кетсем. Бизде онлайн университеттин ушу онлайн окутуу лабораториясында атайын жайкы мектеп башталат. 10 августтан баштап ушундай видео сабактарды даярдоо, онлайн окутуу методдору, усулдары, кайтарым байланышты кантип камсыз кылуу керек, ошолордун баарын видео монтажды кантип жасаш керек, аудио монтажды, үндү кантип жаздырыш керек, үн коштоо, презентациялар боюнча баарын ушу жайкы мектептен үйрөнсөңүздөр болот. Биз кошумча маалыматты чыгарабыз, биздин телеграм каналга, ютуб группабызга чыгарабыз. Көңүл буруп карап турсаңыздар, ошол жайкы мектепке катышсаңыздар болот. Жайкы мектеп бир 2-3 жумалык болот, бир жумасына 3 жолу. Ал жакта ушулардын баарын үйрөнсөңүздөр болот. Рита, таптың да э? Ага, таптым немножко. Ага. Окей. Шер скрин клайн минутку. Эми көрүндү болуш керек э? Так. Ооба, көрүндү. Ага. Так. Бул жерде жанагы айтып кеткендей, мисалы, экрандын бул жерин эле тарткым келип атса, мындай кылып туруп ушул көк нерсени неметип алсам болот, мындай кылып ушул бөлүшө турган
записке түшө турган жерлерин ушинтип бөлүштүрүп алсам болот, убакыттарын мындай кылып бөлүп алсам болот, звук настройка кылган бул жерден ушулардын баардыгын теңдемеп туруп анан рекордду басып коебуз. Сейчас секунду бүтүрүш үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Recording settings деп туруп, бул жерден технический тараптарын карап алсак болот. Backspace кен окей. Рекорд дейбиз. Дагы азыр жаздыруу башталды. Азыркы учурдан кийинки нерселерибиздин баардыгы тең биздин видеого түшө берет. Муну алмаштырып презентацияны кете берсек болот дагы, баардыгы тең түшө берет. Андан кийин записти токтоткондон кийин окей дейли. Мындай болуп презентация түрүндө болуп калат. Видеобуз бул жерде стандарттык форматка туура келбеген үчүн чоюп койду видеобузду. Азыр видеону пуск кыла турган болсок мындай болуп көрсөтүлүп атат. Звук сиздерге келип атабы? Звугу чыккан жок болуш керек э? Чыккан жок звугу. Бирок мага наушникке звук дагы келди. Бул нерсени мындай кылып мындай түз формат болуш үчүн оңдоп койсок дагы болот. Бул жерде мисалы туура эмес бир нерсени кесип алсаңыздар, бул жерде звукозапись, видео дорожка менен звуковая дорожка бар. Ошолорду мисалы кереги жок жерине алып келип туруп, мындай кылып туруп тандап алып туруп, мисалы канча жерди тандаптырмын азыр көрсөтүп берет. Мындан буга чейин тандаптырмын. Бул жерди өчүрүп салсак болот, мисалы мындай кылып. Же болбосо дагы ортосунан башка бир нерселерди кошуп кете берсек болот. Мисалы мен азыр insert деген үстү жакта нерсеси бар, insert деп туруп мисалы мен нол жерди жакшылап көрсөтүшүн каалап атам. Бул жерде объект кошулду деп кошулуп атат. Бул объект, нол объектибиз бул жерде ушундай болуп көрсөтүлөт. Эми проигрывать эте турган болсок мындай болуп кала атат. Жана кесип салган жерим анан бул азыркы эле мен хайлайт кылып мындай кылып көрсөткөн нерсем. Бул нерсе азыр мисалы өчүп бул жерге чейин эле болуш керек экен э, анткени андан кийин башка слайдга өткөндө туура эмес болуп калат экен. Кошкон объекттерибизди бул жерден ушуга чейин көрсөтсүн, ушул убакыттан ушул убакка чейин көрсөтсүн деп видео ошо видео дорожка, звуковая дорожканын узундугу боюнча дагы кошуп кете берсек болот. Бул жерде көргөнүңүздөй көптөгөн нерселерди кошконго мүмкүнчүлүк бар. Колдонуусу оңой эле, жалгыз гана бир канча кнопканы басабыз дагы анан жазылган видеону кесип салып же бир нерсе кошуп кээ бир жерлерин ушинтип көңүл буруш үчүн ушундай нерселерди кошуп же болбосо мисалы эмне кошсок болот, бир дагы бир ой видеом кетип калды, неме кошсок болот, текст кошсок болот, бул жерге көңүл буруңуз деген сыяктуу мисалы. Көңүл буруңуз дей турган болсок анан бул нерсени мындай кылып туруп анан мисалы мунун өңүн же түсүн алмаштырсак болот. Көрдүңүздөрбү, выделять эткенде текстти мындай чыгып атат жана мен бул нерсени кызыл түскө жирный кылып кое турган болсом мындай болуп калып атат. Видеону кайра проигрывать эте турган болсок көрдүңүзбү, ушундай кылып үстүдөн кошуп кете берсеңиз болот. Мындай эң негизги биз колдонуп ала турган операциялар ушулар. Андан кийин бул видео сиз каалаганыңыздай форматта, каалагандай кошумча нерселер менен бүткөндөн кийин бул жерде экспорт деген кнопка бар. Экспорт деп туруп анан YouTube форматта же болбосо видео форматында экспорт кылып коесуз. Ошол түрдө бизде биз айткан папкага сактап берип коет, окей десеңиз. Видеону обработка кылуу кичине жай процесс. Азыркы видеобуз кыска болгон үчүн, 10 секундалык видео болгон үчүн
бат-баттан эле рендер деп коет бул процессте. Рендеринг кылып берип атат дагы. Open дейли. Анан бардык эле компьютер же телефон ача турган форматта бизде видеону мындай кылып сактап берип коет. Папкада мына көргөнүңүздөй. Мына бул видеону көрө берсек болот. Звук дагы бар, жалгыз гана мындай форматтагы видео болуп кала берет. Бардык нерселерин кошуп кете берсеңиздер болот. Active Presenter деген программа акысыз компьютериңизге жүктөп орнотуп алсаңыздар болот. Share экран кыласыз дагы, жанагы мен айткандай бул жерде Home деген нерсени басып туруп, рекорд деп туруп, анан презентацияңызды ачып алып туруп, жаздыра берсеңиз болот. Бул жерге ушундай болуп сакталып кете берет. Суроолор деле жок болуш керек э, программанын колдонулушу аябай оңой. Рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Азыр чаттарды дагы көрөлү, чатта. Бул Active Presenter'ın орусчасы жокпу? Бизде англисче билбейт да көп мугалимдер. Орусча версиясы бар болуш керек. Установка кылып атканда тилин тандайсыздар. Орусча пакети дагы бар болуш керек. Орусчасын установка кылып алсаңыздар, орусчасы англисчеге караганда түшүнүктүүрөөк болот сиздерге. Бул ушул Active Presenter, мындан башка дагы видео монтаждоо, жанагы эле мен айтып кеткен Flipgrid'ти колдонсоңуздар болот. PowerPoint'тын өзүндө деле үн жаздыруу, видео жаздыруу кызматтары бар. Ушундай көптөгөн платформалар акысыз. OBS Studio'ну жана бизде Мирлан агай түшүндүрүп кеткен, бул жайкы мектепте ушундай видео монтаждоо, видео сабактарды тартуу, онлайн курстарды иштеп чыгуу механизмдери, стратегиялары үйрөтүлөт. Анан дагы бир чатта суроо жазып атышат. Track change жөнүндө толук маалымат бере аласызбы дейт. Бул track change жанагы эле Google Docs'ты ачып, Word документи болобу, Excel болобу, ошо Microsoft Office'тин программаларын ошол share кылып туруп, бөлүшүп туруп, сиз жазган документти же студент жазган текстти редакциялоо мүмкүнчүлүгүн берет. Кайсы сөзүн өчүрдүңүз, кайсы жерин кызылга боёдуңуз, эмне кылдыңыз, баарын track change сактап коет, аны көрсөңүз болот. Google Doc жөнүндө э. Рита, сен да кошумчалайсыңбы? Google Doc'то жана Word форматындагы документтерди дагы создавать кылсаңыздар болот. Кааласаңыздар мен азыркы эле Active Presenter менен тарткан кыска Moodle'да экзамен суроолорун даярдоо видеосун көрсөтсөм болот, бирок өтө деле кыска эмес экен, узунураак экен. Студенттерге сабакка катталуу видеосун көрсөтөйүн, кааласаңыздар шер кылайынбы? Макул, макул. Бирок звук чыкпайт окшойт. Ютубка жүктөп койгон бул видеону азыркы эле неме менен, звугу деле жок бул видеонун. Студенттер укпай коет, узун болсо көрбөй коет деп жанагы кичине ылдамдыгын ылдамдаткам видеонун. Дагы кээ бир жанагы мышканын таппай калган жерлерин неме кылып чыккам, кесип кесип салгам, анан кыска ушундай видео даярдап чыкканбыз. Жанагы студенттерди, аудиториябызды колдонулган программабызга даярдап алышыбыз керек деп дедикпи, ошондой нерселер үчүн ушундай кыска кыска видеолорду даярдап чыкканбыз. Сиздер дагы Active Presenter аркылуу даярдап алсаңыздар болот, оңой эле нерсе. Рита, экраныңар көрүнбөй калды. Видео бүтүп калды, кыска эле видео болчу, 40 секундалык. Жакшы. Анда эмесе дагы чатта маанилүү сунуштар айтылды,
Чоң рахмат, техникалык мүмкүнчүлүктөрүбүздү чечишибиз керек экен дейт. Туура жана Рита да айтып кетти, биз мен да кошумчалап кеттим. Биринчи техникалык мүмкүнчүлүктөрдү чечип алыш керек. Андан кийин анан мугалимдерди үйрөтүп баштайбыз. Студенттерди, Moodle системасыбы, Google Classroom-бу, эмне боюнча өтөсүздөр? Азыр 4-чү чейрек онлайн болгондо, эмне телевидение аркылуу өтүштү, телевидение аркылуу, WhatsApp аркылуу өтүштү. Эми күзүндө кандай болот? Айылдарда, мисалы, интернет жок жерлер бар, кээ бир жерлерде телефон дагы тартпайт. Ошон үчүн күзүндө окуу процессинин баардык окуучуларга тең болуш, тең шарт түзүш үчүн эмне кылыш керек? Ошол боюнча дагы көп талкууларды өткөрүш керек. Рита, сен кандай кеңештерди берет элең? Кеңештердин баардыгын тең эле айтып чыктым окшойт. Ошо эң негизгиси максаттарды туура коюп, ошого жараша туура программа тандоо эң негизгиси деп ойлойм. Ал нерсени кылгандан кийин калгандары ошо, как говорится, дело техники дегендей эле болуп калат. Ооба, туура. Ошол гибридтик системасын окутуунун иштеп чыгуу синхрондук жана асинхрондук, э? Себеби кээ бир жерде интернет жок. Ал жакта алдын ала даярдап, алдын ала эртеден жибериш керек. Алар көчүрүп алып, анан аны окуп даярданыш керек. Ошон үчүн кайтарым байланышты камсыз кылуу дагы проблема жаратат. Ошол синхрондук окутуу Zoom жана башкалар интернет акырын тарткан тоолуу райондордо Zoom-ду мисалы колдоно албайт. Ошондуктан бул бизде баарына тең шарт түзүш керек. Андан кийинкиси саламатсыздарбы, ишиңиздерге ийгилик каалайм, керектүү маалымат болду. Аралыктан окутууда сабактардын ирээти боюнча кандай сунуштарды бере аласыздар? Мисалга, студенттерге бир күндө 3-4 пара коюлат. Бир пара 1 саат 20 мүнөт 30 мүнөт болот. Онлайн сабак өтүүдө бул көйгөйдү жаратты дейт. Рита, сунуштарың барбы убактысы боюнча сабактардын? Биздин университетте онлайн платформада өткөндө мындай жандуу аудиторияда өткөнгө караганда батыраак маалыматты жеткирүүгө мүмкүнчүлүк бар болгондуктан бизде бир академсаат 40 минута, ошол академсаатты 40 минут эмес 30 минутага түшүрүп кыскартып бериштим мөөнөттөрүн. Анткени мисалы жандуу аудиторияда сабак өтүп атканда ошол эле компьютердан доска тактага басып барыш деле убакыт ала берет. Алардын баардыгы тең онлайн билим берип атканда кесилип чыгарылыш керек. Ошондо сабактардын мөөнөтүн кичине кыскараак кылыш студенттерди ошо сабактарга көңүлүн мындай кармап турганга жардам берет болуш керек. Анткени билгенибиздей чын эле 3-4 пара 1 саат 30 минут адам боло турган болсо аябай көп болуп кетет дагы. Студенттер компьютердин алдында отургандан деле тажап калышат. Ошондуктан кичине мөөнөтүн кыскартып кыскартканыбыз негизги материалдарды берип ушу видео түрүндө же онлайн видеоконференцинг түрүндө сабакты бергенден кийин анан суроо жоопко бир 10-15 минута калтырып ошондой форматта өткөн эле оңой болот го. Анткени чын эле аябай көп көйгөйлөрдү жаратат. Жанагы студенттерибиздин көңүлү башка бир нерсеге көңүл бурулуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан эң негизги ошо сабактардын онлайн болгондо, онлайн формат болгондо жана академиялык бир саат дейбиз го, ошонун мөөнөтүн кыскартканыбыз эле жакшы болот болуш керек деп ойлойм. Силер канча мүнөттөн өтүп аттыңар? 40 минутанын ордуна ар бир 40 минутаны 30 минута кылып аттык. Бирок ар дайым мындай ушул сөзсүз 30 минута анан окуу айтып бере турган сабакта айтып бере турган нерселерибиз
бүтпөй калса, анда студенттерден мындай кеңеш сурап, чарчадыңарбы, мынча материал калды, ушуну дагы айтып берейин, кандай дейсиңиздер деп, ошо фидбек аркылуу сөзсүз түрдө жок угасыңар мен айтып бүтүшүм керек материалды деп эле, же кааласаңыздар кошумча бир сабак өтөлүү деген форматты өтөттүк. Бирок биздин ректораттын рекомендациясы боюнча ошо эң аз 30 минута болсун деген рекомендация келген. Сөзсүз түрдө 40 минута болуш керек. Тем более бизде сабактар 40 минутадан бир академиялык саат. Бирок 40 минутадан бир сабак 3 саат подряд болгондо канча болуп калат? 2 саат болуп калып аткан. А биз болсо ошо 2 сааттын ордуна 1,5 саатта айтып бергенге аракет кылып аттык материалдарды. Студенттердин каалоосу боюнча ортодон перемена берсек дагы болот, бербесек дагы болот. Бирок бардыгы тең да интерактивдүү студенттерден фидбек жана кайра кайтарым алып сүйлөшүп ошондой форматты өтүп аттык. Биздики кичине биздин Кыргызстандын толугу менен Кыргызстандагы университеттерге караганда окутуу системабыз кичине башкачараак болгондуктан, возможно, биздики 1 саат 20 минут эмес, 40 минутадан сабактарыбыз. Ошого дагы бизге оңоюраак болуш керек. Мектепте канча болуш керек, ал жөнүндө мен презентациямда айтып кеттим. Башталгыч, орто жана жогорку класстарга бир күндө канча саат болорун айтып кеттим. Бирок, мисалы, бизде эрте менен 9:00 кечки саат 4:00 чейин 7 саат, 6 саат отуруп онлайн сабак алуу бул мүмкүн эмес. Бул толугу менен мүмкүн эмес. Ал сиңбейт ал жакта алган билими дагы. Ошон үчүн сөзсүз түрдө кыскартыш керек. Мисалы, азыр Zoom-да видеоконференция өткөргөндө максимум 1 саат эле деп атат. Андан ашыгы уже чарчап калат катышуучулар депчи. Максимум эгер суроо жооп болсо 1,5 саат деп атышат. Ошон үчүн эгер ар бири 1,5 сааттан 4 пара болсо 6 саат бул абдан көп. Абдан көп. Студентке эч кандай натыйжа бербейт. Ошондуктан бул абдан көп. 1 саат 30 мүнөттөн 4 пара мүмкүн эмес. Бул эч кандай билими сиңбейт студентке. Ошон үчүн бир күндө максимум 3 саат, 2 саат онлайн сабак болсо, ошол жакшы болот деп ойлойм. Себеби мына видеоконференция платформалары адамдын энергиясын алат экен да. Мисалы, азыр сиздер менен 1,5 саат отуруп, анан баргандан кийин мен чарчап, уйкум келип, шайым ооп ушинтип калат да, бүт бар эле айтып атышат. Анан илимий изилдөөчүлөр да айтып атат, ушундай видеоконференция платформалары адамдын энергиясын алат, шайын оодурат деп айтып атышат да. Ошон үчүн көп 6 саат кылуу бул абдан эле чектен чыккандык деп ойлойм. Андан кийинки суроо, эң керектүү маалыматтарды алдык, дагы ушундай вебинарларды уюштурасыздарбы дейт. Албетте биздин вебинарлар бүгүн айтып кетейин, бул 70-нчи вебинар экен. Ошо 55 күндүн ичинде 70 вебинар уюштуруп турбуз онлайн университет. Акыркы вебинарыбыз, бул сезонду жаап жатабыз. Майдан башталган сезон, май, июнь, июль 3 ай ушундай вебинарлар өткөрдүк. Эми жайкы эс алууга биз да чыгалы, биз дагы эс алышыбыз керек. Ошого бул сезондун завершающий, акыркы жыйынтыктоочу вебинары, бүгүнкү вебинар 70-нчи жыйынтыктоочу вебинар сезонду. Бирок сезон бүткөндөн кийин 2-нчи сезон башталат. 6 августта кайтып келебиз. Дубайдагы Нурайым деген кызыбыз, Дубайда мугалим болуп иштеген. Ал санариптик көндүмдөр, мугалимдер үчүн санариптик көндүмдөр, жөндөмдөр деген темада 2 вебинар өтмөкчү. Андан кийин 10 августта жайкы мектеп башталат. Жайкы мектепте ушу онлайн сабак өтүү методдорун үйрөтөбүз. Андан кийинки программанын атын жазып коесузбу? Жаздык.
Оба, интернеттен программа ачып көрсөткөндө кыйынчылыктар болот экен. Өткөндө Мирлан агайдын сунушунда да тоскоолдуктар болгон. Элира Жеритеже чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Moodle системасын үйрөтсөңүздөр дейт. Рита, Moodle системасын биринчи куруп бериш керек э, окуу жай өзү, андан кийин аны үйрөтүш керек. Бардык окуучу Moodle. Moodle системасын куруп бергенден кийин үйрөнгөн ыңгайлуу болот. К тому же Moodle системаны куруп атканда бул open source программа болгон үчүн, бекер таркатылган программа болгон үчүн курулгандан кийин өзүңүздөрдүн мекемеңиздерге ылайык персонализация кылганга мүмкүнчүлүгү бар. Мен азыр Манас университетте биз колдонулуп аткан Moodle программасына жараша сиздерге түшүндүрүп берип койсом, ич тарабы, функционалы бардыгы тең эле бирдей, бирок тандаган темалар, жана телефондо деле биз темаларды тандап түзүүнү өзгөртүп алып атпайбызбы? Экран немелерибиздин ошондой сыяктуу өзгөртүү, мындай жайгаштыруу, кээ бир кнопкалардын жайгаштыруулары өзгөрүп кетиши мүмкүн, кичине оорураак болуп калат. Бирок жалпы түзүлүшүн интернетте көптөгөн булактар бар, бирок кааласаңыздар көрсөтүп деле беребиз, бирок ошо мекемеңиздердин персонализациялаштырылган версиясы менен үйрөнсөңүздөр сиздерге жакшы болот, оңоюраак болот. Анткени кайсыл жерде эле деп издеп калган учурлар болуп калат да, эгерде интерфейс жана алмашып кетсе. Интерфейс как? Интерфейс эле болот э? Платформа алмашып. Платформанын көрүнүшү, жалпы көрүнүшүн өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк берилген бир программа, ошондуктан кичине немерек болуп калат. Жайкы мектеп канча болот деп сурап атышат. Жайкы мектептин биз толук маалымат беребиз бул тууралуу. Ушул августтун 10-нан ушу августтун аягына чейин болот го. Мирлан агай бул жакта отурат. Мирлан агай, угуп атасызбы? Агай укпай калды окшойт. Угуп атам. Жума болот, приблизительно 2 жумабы, 3 жумабы, жумасына 3 жолудан кылсак. Азыр бул вопрос изилдеп атабыз. Конкреттүү түрдө баягы уровенде жараша болот да мугалимдердинчи, ошого жараша бир болсо группаларга да бөлүшүбүз мүмкүн. Алдын ала биринчи мындай карап көрүп туруп, ушу уровенден жараша анан бөлүшөбүз го. Азыр бул вопростор изилденип атат биздин аркабыздан. Азырынча айта албайбыз кандай болорунчу, бирок мектептин башталышына чейин эме болот чечимдер. Биз сиздерге кошумча маалымат беребиз жайкы мектеп тууралуу, мөөнөтү, баасы тууралуу, бирок сиздер биздин онлайн университеттин WhatsApp группасында болушуңуздар керек же биздин Facebook баракчабызда дагы чыгарабыз бардык жактарга. Абдан жакшы суроолор берилди чатта. Эгер кимде ким суроо берем десе, эми колун көтөрүп, микрофонун жандырып суроо берсе да болот. Зульфия Козубаева. Зульфия, суроо сурай, Айжамал дейт. Айжамал, суроо сураңыз. Айжамал, угуп жатасызбы бизди? Аха, саламатсыздарбы? Саламатчылык, сурооңузду сурай бериңиз. Мен башталгыч класс мугалими болом. Ушул азыркы жаңы окуу жылы боюнча биз онлайн сабак өтсөк, эгер ошол мен классым быйыл уже 2-класс болуп калды, буюрса канча мүнөткө чейин сабак өтсөм болот? Zoom'дан болобу же башка эмеден приложение аркылуу өтсөм делечи? Мисалы канча убакытка туура өткөн болом да, ошону сурайын дегем.
себеби мартта аябай башаламан болду да, кыйналдык. Эртеден кечке түнгү 12ге чейин биринин аркасынан бири кергиси кирсе, кергиси кирбейт, ушундай кыйынчылыктар болду да. Бир күн кечке зайын болуп да, кыскасычы. Ушундай случайлар болду. Ошого примерно канча убакыт бел алсак болот? Экинчи класс дедиңизби? Ооба, экинчи класс. Башталгыч класстарга күнүнө максимум 1-2 саат. 1-2 сааттан ашпаш керек. Бардык онлайн окутуу мөөнөтү. Максимум 2 саат. Болбосо 1-1.5 саат башталгыч класстарга. Ортоңку класстарга 2-3 саат. Жогорку класстарга жакшы болот дагы. Да, 3-5 саат. Ошо сиздин экинчи класска максимум 1-2 саат да, андан ашыкчасы болбойт. Себеби жаш балдардын көңүлүн буруу абдан кыйын. Аларга онлайн сабак өтүү абдан кыйын, себеби алар бир нерсеге көңүлүн буруп тура албайт. Бир канча мүнөттөн кийин башка жакты карап, ойногусу келет, концентрациясы андай болбойт жакшы. Ошон үчүн бардык сабактарды бириктирип, ошо мөөнөтү ар бир сабак 15-15 мүнөттөн, 20 мүнөттөн өтсө болот. Математиканы 20 мүнөт, жазууну, алипени 20 мүнөт, ушундай. 20-20 мүнөттөн максимум 1-1.5 саат, 2 саат. Болбосо алардын көңүлүн бура албайбыз. Алар 15 мүнөт аларды отургузуп бир нерсе үйрөтүш кыйын. Турайтыз. Анан бизде ата энесине дагы байланыштуу көз карандымдай чоң класстар сыяктуу алар өздөрү телефонду пайдалана албайт да. Zoom менен сабак өтүп бизге кыйын болду да. Zoom'ду пайдалана албайчы көпчүлүк ата энелерчи. Ооба. Видео сабак даярдап эле жиберип, анан ошодон эле кайтарым байланыш алып аттык да бизчи. Ооба, ата-энелерди да үйрөтүш керек. Санариптик көндүмдөрүн көп билбейт. Ата-энелер же болбосо бир туугандары үйдө ким болсо, аларды үйрөтүш керек да. Бир эле мугалимдерди үйрөтпөстөн ата-энелерди да үйрөтүш керек ушул технологияларды колдонгонго. Себеби үйдө чоңураак бирөө жарым болбосо, ага ачып бере турган зумду, микрофон, видео ачып бере турган, анда ал үйрөнө албайт. Ошон үчүн ушул күзүндө онлайн окутуу баарына тең болбой калат го деген коркунуч бар да. Себеби баарында эле үйүндө ата энеси эртеден кечке болбойт, иштешет, чоң ага эжелери алар да окуйт. Бир үйдө 4-5 бала бар, алардын сабактары баары бир убакта болуп калат. Айыл жеринде анысында билесиз да, жанагындай көбүнчө талаш тери менен алек болушуп дагы кичинекей класстардын сабактары үзгүлтүккө учурайт да. Анан кийин 2-3 күндөн кийин жиберип калган учурлар да болот да. Мисалы үчүн бүгүнкү сабакты 2 күндөн кийин жиберипчи. Байланышка ушундай мезгилге түшүп калышат да кээ бир учурда. Ушундай кыйынчылыктар болгон. Ооба, айыл жеринде күзүндө эгин иштери башталат, жыйнап жыйын терин иштери, талаага чыгып кетишет. Бирок ошо талаада деле иштеп жүрүп, наушникти кулагына салып алып угуп ушинтип жүрө берсе болот, эгер интернети телефону болсо. Иштегенче эле угуп жүрсө болот болуш керек. Бирок негизи бул ишке чыгарбаш керек балдарды, албетте мектепке чыгарыш керек. Бирок эми онлайн болуп калса ата энелер талаага чыгарып жибериши да мүмкүн да балдарынчы. Ошондой коркунуч да. Мектепке барбаган соң депчи. Аны да мектеп ата энеге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ата энеге ушундай мектепке барбайт, бирок онлайн болот деп ушу балдарыңызга эми алып бериңиз, ушундай телефон же компьютер деп, же алып бере албаса алардын алып бере албаган үй бүлөлөрдүн тизмесин түзүп, ушундай спонсорлорду таап, спонсорлор же ошол ушулорду саткан магазиндер менен, дүкөндөр менен сүйлөшүп,
бир жылга, эки жылга рассрочкага алып берсе деле болот. Же ошол айылдан чыккан бизнесмендер, спонсорлор акча топтоп, ошо канча балага жетпей жатса, алып беришсе болот, э? Мына азыр ушундай волонтёрлук жана спонсорлук иштер жүрүп жатат. Бүзгө чейин ошо канча жүздөгөн балдарга компьютер алып берели, телефон алып берели же Wi-Fi орнотуп берели деген, э? Бирок булардын баарын мамлекет дагы ишке ашырыш керек деген ойдомун биздин өкмөт, э? Ушундай бюджет бөлүп атайын. Ошо өкмөттүк деңгээлде чечилсе жакшы болмок. А мугалимдерге дагы көбүндө компьютерлери жок. Мындай видео запись, видео урокторду жасаш үчүн аларга жакшы иштеген памяти күчтүү компьютерлер керек. Азыр эми борбордоштурулган видео урокторду жасап атышат, э? Тартып атышат. Борборлоштуруп, Бишкектен тартып баарына таратып атат. Анда ал кандай болот? Ал бир эле мугалим Кыргызстандын баарын окутуп калабы? Анда жергиликтүү мугалимдер кимди окутат анда? Эмнени окутат? Ар бир мугалимдин окутуу методикасы ар башка да. Алардын сабак өтүү усулу, сабак иштеп чыгуу, окуу программасы ал өзүнчө болуш керек да, индивидуальный. Анан бир мугалим баарын окутуп болбойт да. Андай жумушсуз калышат мугалимдер. Ошон үчүн бул видео сабактарды ар бир мугалим өзү жасаш керек. Себеби анын берген сабагын башка мугалим бере албайт. Ал өзүнүн студенттерин ошол мугалим өзү жакшы тааныйт. Анын кайсы студенти кандай метод менен үйрөнөт, кантип ага өзүнүн ыгын табыш керек студентке, аны бир гана мугалим билет. Ал эми айылдык мугалимдердин ордуна мисалы шаардык мугалимдердин видеосун берип коюп, мына онлайн окутуу десе болбойт анда. Сөзүңүзгө аралжы, эми ушул жана теле сабак менен биздин анча-мынча программалар дагы дал келбей кыйналдык да. Мисалы теле сабакта башка программа кетсе, андан эки күндөн кийин же болбосо балким бизге өтүп кеткен, биз андан артта калган эле темаларыбыз кайрадан болуп ушундай кайталоо сыяктуу болуп калды да балдар үчүнчү. Азыр теле сабак 11-15 башталат, балдар отургула деп группага айтабыз да, 5 минут калганда же 10 минут калганда. Анан жана теле сабакта биз окуган немелер болуп калатты да сабактарчы, балдар үчүн ошондо да кызыксыз болуп калат экен да. Мындай бирдей ошондой теле сабак уюштурса, Кыргызстан боюнча мындай бирдей программа коюлса жакшы болмок дейм да. Болбосо мындай аралашып кеткендей болуп калат экен да балдар үчүнчү, кызыксыз болуп кайталоо сыяктуу болупчу. Ооба, туура айтасыз. Бул эми теле сабактар бул аргасыздыктын эле аргасыздан эле жасалган нерсе да. Интернет жок, ошондой видео сабактарды жасай албайт. Теле сабак бул онлайн окутуу эмес. Теле сабак бир тараптуу, ал жакта түшүндүргөн темаларды түшүнбөй калса ал кантип түшүнөт, кимден сурайт? Телевидение менен сүйлөшө албайт да бала телевизор менен, э? Же WhatsApp аркылуу окуткан бул онлайн сабак эмес. Ошондой эле видео сабактарды даярдап чыгарып коюп мына деген бул дагы онлайн сабак эмес. Биз Рита экөөбүз айтып кеткендей, мунун толтура методдору бар онлайн сабактын: синхрондук, асинхрондук, гибриддик, аралашкан. Ошолордун баарын биз презентацияда айтып кеттик. Иммерсивдик, виртуалдык чындыкты колдонуп, ушулардын баары онлайн сабактарда. Бизде түшүнбөй жатышат ушу онлайн сабак. Видео урок жасап койсом эле все ушу онлайн урок деп ойлоп атышат да. Рахмат эжеке. Биздин ошо айылдарда эми региондордо абдан күчтүү мугалимдер бар. Алар мисалы 20-30 жылдан бери бир сабакты берип келген. Алардын өзүнүн методикасы бар, алардын ошончо жыл бою иштеп чыккан өзүнүн атайын усулдары бар. Ошон үчүн биз баардык мугалимдерди катыштырышыбыз керек. Ошо онлайн сабактын окуу программасын, дизайнын кантип иштеп чыгыш керек? Бир эле мугалимдерди эмес, окуучуларды катыштырыш керек.
ата-энелерди катыштырыш керек. Ошентип анан окуу программасын иштеп чыгып, методду, усулду тандап алып, андан кийин технологияны тандап алып, андан кийин анан онлайн жана аралыктан окутууну ишке ашырыш керек. Кыргызстандын шартына туура келген стратегияны иштеп чыгыш керек да. Мисалы, Россиянынкы бизге туура келбейт, Европанынкы туура келбейт. Кыргызстан тоолуу аймак, кээ бир жерде интернет бар, кээ бир жерде телефон менен байланыш даже жок. Ошон үчүн биз өзүбүздүн жергиликтүү контекстке туура келген онлайн окутууну башкаруу системасын иштеп чыгышыбыз керек. Жана аны стандартташтырышыбыз керек, баарына бир стандарт болуш керек. Ал мектеп муну колдонот, бул мектеп тигини колдонот деген чар жайыт болуп калат да. Дагы суроолоруңуз болсо, Рита экөөбүз жооп беребиз. Болбосо, рахмат эжеке. Сиздерге да рахмат. Рахмат. Саламатсыздарбы? Суроо берсем болобу? Мен Элира менен азыркы сенин айткан сөздөрүңө кошулам. Ошо единый программа жок, эми ошол өзүңөр айтып аткан ушул окуу программасын, онлайн окутуу программасын да, усулдарды тандоодо, инструменттерди тандоодо, технологияларды тандаш керек, нормаларды аныкташ керек, требованияларды. Мен мектеп жөнүндө айтып атам, только мектеп жөнүндө. Ушул жөнүндө силер министерствого сунушуңуздарды бердиңиздерби? Себеби дегенде азыр ушул күнгө чейин, но бир айдан кийин мектеп ачылат, дагы онлайн окутуу деп атат, бирок бизге мектепке бир да мындай көрсөтмө келген жок, инструкция келген жок. Эмнелерге көңүл бурушубуз керек онлайн окутууда? Кайсы технологияны, кайсы инструментти тандашыбыз керек да? Анан эмнелерге басым жасашыбыз керек? Анан эң негизгиси иштөө графиги жана расписание деп коебуз го мектепте, жүгүртмө сабактардын жүгүртмөсүндө эмнеге көңүл бурушубуз керек? Биз могул с апреля иштедик, апрель майда иштедик. Жүгүртмөнү ошол эле сабактын жүгүртмөсү, эски жүгүртмө жанагы залда илинип турган боюнча иштеп, аябай чар жайыт болду. Мисалы үчүн математика, физика, химия катар-катар кетет. Ал мугалим өзүнүн сабагын берип калышка аракет кылат. Видео, өзүң айткандай, видеоконференция сабактар аябай энергияны алат. 20 минутта сабак өтөм деп сен целый бир күндүк эмең кетип атат да, мындай энергияң кетип атат да. А окуучунун энергиясын ким боло алат? Анан ата-энелерден сөзсүз түрдө нааразычылык түшөт да, айтылат да. Ушуга сиздер мына министерствого сунуш бердиңиздерби? Ушуга чейин мындай определенный бир кандайдыр бир колдонмобу, инструктажбы иштеп, анан мугалимдерди мындай направить этип койгула, мындай багыттап койгула, ушуга багыт алышсын деп. Азырдагы чар жайыт да, эми ар ким өзүнүн, сен айтып атасың, туура айтып атасың, ар ким өзүнүн эмеси менен иштеп кете берет да, өзүнүн ал эмнеге жетсе ошону иштей берет. Анын дагы мындай пикир келишпестиктер көп келип чыгат да. Мен мектеп жөнүндө айтып атам. Рахмат. Рахмат, Элмира эжеке, туура айттыңыз. Биз кечээ министрликке кат жаздык, ал жакта рабочая группа, жумушчу топ түзүлүптүр онлайн аралыктан окутуу боюнча. Анан биз кат жазып онлайн университеттин атынан онлайн окутуу усулдарын үйрөтүү боюнча, ушу стратегиясын иштеп чыгуу боюнча бизди да кошкула жумушчу топко деп жазсак, алар бүгүн бизге чалышты министрликтен. Телефон чалып, макул, сиздерди да кошолу, республикалык мугалимдерди кайрадан окутуу, квалификациясын жогорулатуу борбору бар экен республикалык. Ошол борбор менен чогуу иштеп, мугалимдерге, ата-энелерге онлайн окутуу боюнча вебинарларды, тренингдерди өтүңүздөр деп кайрылышты. Биз макул болдук, бүгүн эртең сүйлөшүп, пландаштырып алып, ушу сиз айткан жогорудагы расписание, жүгүртмөлөр, колдонмолор, мындай эмнелерге көңүл буруш керек, кайсы технологияны тандап алыш керек, окуу программасын кайрадан көздөн өткөрүп чыгыш керек, мөөнөттөрү боюнча, мына бир күндө 6 сабак бул аябай көп, бир күндө 4-5 сабак аябай көп деп, ушулардын баарын иштеп чыккан жумушчу топ түзүлүптүр. Бизге вебинарларды өткүлө деп койду. Биз бирок такташа элекпиз. Кайсы темада вебинарларды өтүшүбүз керек? Кайсы системаны тандап алдыңыздар? Moodle'дыбы же
Google Classroom бу, кайсыны бирдиктүү бир система иштеп чыгыш керек да, министрлик. Бизге айтыла элек да, бизге айтса, анан биз сиздерди окутуп баштайбыз. Рахмат, бирок кече эмеспи дегенимде, уже с августа бизде жумуш башталды, өзүбүздүн документация дегенибиз бар, тигил мындай дегенибиз бар, бул кеч болуп калбадыбы деген эле ойду айтайын дедим эле да, рахмат. Ооба, албетте кеч, бул майда башталыш керек болчу. Май, июнь, июль, 3 айды өткөрүп салдык. 3 айда канча мугалим окутуудан өтмөк, майда баштаса. Биринчи класстар 15 августта эле келет да окууга, 15 августта онлайн башталат, Ошон үчүн уже набор башталды биринчи класска, набор кетти уже. 15-инде уже эмне комплект класс бүтүш керек. Уже 15-инден обучение, подготовительный курс башталат да. А уже бүгүндөн баштап, даже бүгүн уже эмне класс комплект жабылып атат да. А мугалим азыр сиздердин вебинарга катышка анын убактысы жок болуп калат. Азыр мисалы үчүн я имею в виду началкалардычы. Алардын убактысы уже бала менен болуп калды. Набор класс болуп атат, регистрация, ата-эне менен сүйлөшүү деген иш жумуш башталды ужечи. Анан ал мугалим эми эгер сиздер мындан бияка улантсаңыздар, ушул катыша албай калышы мүмкүн да. Ооба. Анын негизги иши башталып калды. Ага, рахмат. Ооба. Туура-туура. Карантин 16 мартта эле башталган. Эми бир ай даярдыкка кетсе, 16 апрелде эле башташ керек болчу окутууларды. Ан күзгү күзгү окуу процессине баарын даярдап коюш керек болчу да, окуу куралдарын, ресурстарды, видео урокторду баары даярдалыш керек болчу. Бирок кеңешчи топ абдан эле кеч түзүлгөн окшойт. Алар дагы деле кеңешип бүтө элек, дагы деле кеңешип отурат. Анысын билбейм, качан бүтөт. Аны кеңеш бүткөндөн кийин аны мугалимдерге жеткириш керек, окутуш керек, үйрөтүш керек, аны ишке ашырыш керек. Билбейм да канча ай кеңешет. Рахмат. Рахмат сиздерге чоң. Анда эмесе суроолор бүтсө, баарыңыздарга чоң рахмат. Өзүңүздөрдү жакшы караңыздар, оорубаңыздар. Да, мугалимдер, мугалимдер, ата-энелер, кийинки жаңы окуу жылына башталганга чейин биз аракет кылабыз, онлайн сабактарды өткөргөнү. Дагы кошумча маалымат беребиз жайкы мектеп тууралуу. Рита, Мирлан агай, мен жалпы эле онлайн университет платформасы сиздерге тренингдерди, окутууларды өткөрүүгө даярбыз. Ама август айынан баштап өткөрөбүз. Бизге кулак түрүп туруңуздар. 6 августтан баштап кайрадан сиздер менен жолугушабыз. Ага чейин аман туруңуздар, келе жаткан Курман айт майрамыңыздар менен баарыңыздарга ден соолук каалайм. Рахмат. Рахмат. Жакшы салып келгиле. Рита эжек, кол чаап койсок, микрофондоруңуздарды жандырып. Рита эжек. Рахмат сиздерге, баарыңарга. Чоң рахмат. Рахмат сиздерге. Рахмат баарыңарга.